ахмеджан ошол бойдон качып жүрүп 3 4 күндөн кийин баронго өзү келди келбей деле коймок кызы мектептен келе жатканда бирөөлөр машинеге салып кеткенден кийин айласыз келүүгө мажбур болду кызын барондун адамдары урдап кеткенин ал жүрөгү менен сезди милицияга деле кабар берген жок анткени коркту базардын ордуна ош шаарындагы магазиним бар ошону берейин деди ахмеджан мен магазиниңди эмес базарды сурадым дүкөнүңдү тыга турган жериңе тыгып ал уктуңбу деди барон тұрған калыбынан жазбай бирөөнүн байлыгын жөн эле тартып алганга болбойт да кудайдан корксоңор боло сен дагы бирөөнүн байлыгын тартып алгансың эми келме кезек келди алсаң магазинди ал да мага экинчи тийбе барон унчукпай ордунан туруп экинчи кабатка көтөрүлдү дагы жанагы түрү суук монголго карап даярбы деп кыска гана сурады ал ова дегенде башын ийкеди барон артына кылчайып Ахмет жанды қарап. жүр деді да өзі алдыға басып экинчи кабаттагы комнатага кирди артынан Ахмет жан баш диван үстүндө оозу колу буттары кериле жип менен байланып жаткан өз қызын көрүп қорқып кетті. мангал чечин дагы бул афиристтин кызынын кыздыгын алгын дагы шейшепти атасынын колуна карматып кой өңдөрү капкара беттеринде бычактын издеринен калган тырыктары бар дулдуйган түрү суук монгол дивандын жанында барып чечине баштады бечара кыз аны көрүп коркуп кетип тыбырчылап жатты монгол өзүнүн түктүү төшүн бир канча ирет сыйпалап алды да дивандагы кыздын үстүнө жатмак болду барон бул эмне кылганың секелек кызымдын тагдырын бұл бул ишке эч күнөөсү жок балдарды аралаштырыштын эмне кереги бар сенин да балдарың бар деп жалдырай қарады. Бұл зөөкүр үш ирет кыз зордуктап түрмөгө отуруп чыккан кызымды зордуктап койду деп кимге айтасың Қыздығын алдырып қойған қызыңды кім алмак эле органдарга айта бұл соң анда сені өзүңдү тууралап коебуз Бұл ачык гап ошону каалайсыңбы ахмед жандын заматта заманасы куурулуп қыз үчүн алардын айтканына макул болуға арғасыз мажбур болды. ал барундун буталдына алдына шүгүрөй базарымды өткөрүп берейин кызыма тийбегиле мен ушул гөдөк балдарым деп жашап жүрөм дүнүйөңдүн кереги жок ошончолук керек эле болсо алчы ошол базарды деп ыйлап жиберди Ха ушул экен башта эле макул болсоң мындайды көрмөк эмессиң деди барон кызыма тийбегиле эмне десеңер мен ошого макулмун байлыгың куруп кетсин ушул байлык мага душман болуп келет макул болбой кайда бармаксың мені алдап қашып жүргенің үшін мұздатқышқа жатып чыгасың жүрегім жүрөгүм начар оорукчан өліп қалам деп жалбарганына қарабай ана чоң мұздатқышты көздей алып жөнөштү сендейлер өлбөйт ит жанды келесиңер нотариусту алып келгілі өткіріп берем қызым үчүн барына мақұлмын қайда бармақ элең ахметжан жалынганына карабастан мұздатқыштың ішіне түртіп киргизишти тигилер болсо кечиккенден кечигип жатышты убакыт болсо өтө берди бир убакта барондун жини кайнап буркан шаркан түшүп төлөгөндү алып барып жанагы чоң муздаткычка киргизип койгула менин ким экенимди экөөңө көрсөтүп коеюн булар бизди алдап жатат деп ордунан тура калып төлөгөндү карады товар ордунда эле турат бар нерсени айтып жатабыз эгер мен калп айтсам баламдын боорун жеп калайын Жақ болса балаңды борын біз жейміз. Ошоны біліп қой» деді барон Қайсы баламды деді төлөгөн баронға суроолуу карап сенин офицер балаң бар екенін аны да таптық. анын наркотаға аралаштығы жоқ. балам бешиктеги апасы көзді ажырашып кеткенбіз. аны да білеуіз. Түрмеден башын чықпай, башқа балаң деле жок мәспі деді барон балама тийбе анын деле жоқ ал үчүн ата деген аты эле бар чочун адаммын аны сен мен чечем барон балага тийбе наркота сокто турат өткөрүү кыйын болуп жатат ишен деп баласы үчүн баронго жалбарып да жиберди барондун жигиттери да ал айткандай төрөгөндү калдайган муздаткычтын ичине түртүп киргизишти муздаткычка киргенден кийин көзү эч нерсени көрбөй калды анткени караңгы болчу үйдөй болгон болчоң муздаткычта катар катар койлордун уйлардын сана эттери тизилип турат муздаткычты жапканда ичи капкараңгы болду да калды акежан мени кое бергиле мен бардык документтерге кол коюп берем деп ахметжан жалынып жалбарып сыртка чыкмай болду шеф чыгар мен мен чыгара албаймын деп жандалбастап жаткан ахмед жанды жанагы түрү суук жигит түртүп кайрадан муздаткычка киргизди темир эшик кайрадан жабылды едиш жүрөгүм қысылып бара жатат Өліп қалам деп чоң эле киши өңгүрөп ыйлап жіберді да құлап түсті төлеген үн шыққан жақты көздей ақырын басты үн қатты эле жооп болмады ал олтура калып колу менен сыйпалап жерде жаткан жанды тапты сізге не болды деп аға сөйлесе да жооп болмаған соң жата қалып жүрегін тыңшады төлеген орнынан тұра қалып темірді ұрғылап жатты ақырында муздаткычты ашты Evne ol'' kette, deyip canağa türü soğuk çıgıttı ve öne uldu. ''Oğuzundan çıkıp, ye soğuk çıgılıp düştü'' dedi tülükan. Teki cıgıt girdi dağı, anı butundan karmağa an boydan sırtka sürüp çığıp gitti. Muzdat kışının içinde gayradan karan kılık öyküm sürdü. Ahmet canlı oğuzundan göğük çıkıp gitti. Anı söğürük alıp çıkıp cad kızıp koyuşta ile göğüpten giyine özüne geldi. ''Kızım atayım'' dedi. ''Gerektiği da bağırın, kahlağın familyan arka болду бүттү деп колдору калчылдаган ахметжан жатқан жаткан жеринен башын көтөрүп сүйлөп жатты азыр базарга караштуу бардык документти алып нотариалдык конторага барып менин балам эмирдин атындагы паспортуна өткөрүп келесиң деди барон Қызым тийбегиле анын миң гүлүнөн бир гүлү ачыла элек бүгүндөн калтырсаң анда алдагы түрү суук киши сага күйөө анда алдағы түрі сөк кеші саға күйе бала болуп калат деді барон мыйыгынан күлүп макул макул баарына даярмын дегенден башқа сөз айта албады фирманың юристі юристі саға кошулуп барат барон аке қызыма тийбегиле деді ал машинаға отырып жатып алар машинаға отырыштудағы дагы шаарга жөнөп Балковник полковник менен шопурунун сөөгүн алып кетішіп, өз айлындағы көрүстөнгө қойшты полковник маалиевдин сөгі беріліп жатқанда калың элдин алдына шығып сүйлөгөнгө тургуновго дагы сөз берилди тоғандар. туугандар бүгүнкү күн силер үчүн кандай оор болып жатканын билем анткени силер өз кулунуңуздардан ажырап жатасыңар биз болсо өзүбүздүн ең жақын адамыбыздан чыныгы досубуз устатыбыз полковник маалиевдей кесиптешибизден айрылы отурабыз Малиевтің жаш өмірі мафия кыйып кетті полковник малиев бізге жетекші болып келгенден бери милицияның кадыры өсті, қарапайым адамдар милицияға ішене баштады аз жашаса да эл үшін бір топ алгылыктуу жасап кетті. жетекчибиз Малиевтің қаза болушы қайғылы оқиғаға айланып отурат Біз іштеген коллектив үчүн орду толкус жоготуу деп айтамын ал біздің шаардагы қылмышты топқа мафияға ачык күрөш жүргізіп келді. жетекчибиз аяғына чыгара алған иштерин биз аяғына шығарамыз. Қош бол досыбыз Жатқан жерің жайлы топыраң торқа болсын деп кабагын чытып көзүн арчымыш болды. полковниктің топырақ жазданып жатып қалғанына, тургуновдун ішінен сүйініп жатқанын көпчүлүк билбей деле қалды. Асманға қаратып тұрып оға атылды ел қатары малиевтің азыр эле сөгі жашырылган бейітінің үстіне ұштап, топырақ таштады тигилер кечиккенден төлеген дағы деле муздаткычтын ішінде отырды бир аздан кийин түлөгөндүн бүт денеси акырындык менен үшіп чыйрыга баштады ал болушунча кыймылдап ар кандай көнүгүүлөрдү жасаганына карабай бутунун учтары акырындык менен тоңуп баратты муундары калчылдап чыкты ал чындыкты айтса да ишенбей жатканы үчүн баронго кекене баштады акыркы күчүн жыйса дагы өз денесин көтөрө албай алсырап барып жыгылып түштү темир дарбазага жакын келип машинанын токтогону угулду барон жанында отурган жигиттерине ачкыла деп буйрук берди мирзо менен барон жөнөткөн жигиттер түшүштү ошондо гана баронду эсине келип бар бекен деп кыска гана сурады шеф товар ордунда экен катып коюшкан жеринде турат өз көзүбүз менен катылган жерин көрүп келдик софхко өзбекстандан кошумча солдаттар келиптир көзөмөл катуу болуп жатканы чын экен өз көзүбүз менен көрүп келдик жергиликтүү органдын адамдарына ишенбегендей ташкенттен келген коопсуздук кызматынын кызматкерлери катуу көзөмөлгө алганын көрдүк өткөрүш чынында кыйын болуп калыптыр төлөгөн чындыкты айткан экен анда төлөгөндү муздаткычтан чыгаргыла тоң өлүп калбасын деди барон барондун жигиттери барып муздаткычты ачышты төлөгөндүн жаны араң эле калган экен бул эмне кылганың барон деди мирру ага карап биздин жумушта ушундай гана мамиле болот Да керек болсо мен өз уулума да ишенбейм аны дагы текшерем ансыз эч качан тартип болбойт бактың бар экен булар убагында келип калышты эмесе тоңуп өлмөксүң деди барон муздаткычтан төлөгөндү сыртка алып чыгышты ал тоңуп калгандыктан өзү баса албай барондун жигиттери жетелеп чыгышты дагы бир аз кармап турушса тоңуп калмак эле күнгө жаткырып койгула кечирип кой мен силерге чынында ишенген эмес элем балдарым көріп келген соң ынандым деді барон аға жақын келіп. мирзо отура қалып, төлөгөндүн қолдарын ушалап жатты Арақ куюп шыққыла деді барон жанындағы жігітке қарап. ал дароо үй ичине кирип бир бөтөлкө арақты алып шықты төлеген ішіп ал жылыйсың деп сөрөдө отырған барон чыныға толтыра арақты құйып берді. төлеген калчылдаган колдору менен тұрып ішіп ичип жиберди мирзо колуна арақ куюп анын денесине сүртүп кирди күндүн ысык табынан акырындык менен колдору жылып жан кире баштады көптөн кийин гана анын денесинде жылуулук пайда болду барон качан гана төлөгөн өзүнө келип ордунан турганда өзүнө чакырды дагы жанында тургандардын бирөөсүнө чоң стаканга толтура арактан куюп төлөгөнгө бергиле бирди де ичип алсын деди төлөгөн куюлган аракты калчылдаган колуна алып акырына чейин алып жиберди төлөгөн мерзо товарды соктон алып өтүп ошко жеткиресиңер деди соктун айланасын өзбек бийлиги мина менен тосуп салыптыр кой багып жүргөн бир жаш бала минага жарылып өлгөнүн көрдүк абалы оор деди мирзо биздин жумуш оңой болчу беле бардык жерде кыйын керек болсо аялдар граммдалган героин салынган пакеттерди жутуп алып самолеттордо учуп жүрүшөт канчасынын ишинен жарылып кетип өлүп калып атышат аларга салыштырмалуу силердин ишиңер эч нерсеге татыбайт Түніменен менен алып келе албасаңар ит атқандай атып салам төлеген сенен аскер оқу жайын бүтіп келген лейтенант балаңдың тағдыры кыл учунда турат аны да ойла деді барон балам бар екен чын бірек балдарға тиішпейлі. Алардың бул тиешесі жоқ. жоқ. мен ата болып деле ал баланы баққаным жоқ. атасы жоқ эле өсті, деді төлеген егер товар уағында келбесе балаңдан ажырайсың андан кейін мирзо көңді тукум куруткула төлеген бул дүйнөдө артыңдан туқым қалбай қалады езде жоқ өтөсүң түрмөдөн качып шығып жалпы республикалық іздеуде жүргөнүңөр бойынша кабарды да білдік тағдырыңар менің қолымда тұрады деп алдына көчөгө илинген сүрөттү тастап қойды. Теге экөө эмне дешти билбей барондун алдында унчукпай тұрып беришти эгер кыйшаңдай тұрған болсоңор анда қайрада мөөнөт алып түрмөңөргө барып отурасыңар маған комментарийдің керегі жоқ ханкабоздор сөз бүттү деди барон төлөгөн арак ичкенден кийин деле чыйрыгып көпкө чейин өзүнө келе албай калчылдап бүрүшүп отурду муздаткычтын суугу заматта сөөгүн өтүп кеткенин байкады мен силерди күтөм товарды алып келгениңерге жараша сүйлөшөм деп барон үйгө кирип кетти мырза тигилерден бир сайынганга сұрач, муунум калчылдап үшүп жатам жылый албай койдум деди төлөгөн ал орыннан турду дагы беркилердин бирөөсүн четке чакырып кулагына шыбырады ал машинаны ачып бир шприцти алып келип төлөгөндүн колун байлап ушалап отуруп шприцти сайып берди мирзо менен төлөгөн да күтүп отурушпай жолдон машина токтотушуп баткенди көздөй кетишти жолдо баратып арткы орундукта жаткан төлөгөн мирзого карап учуп баратқандай болуп жатам ал түрмөдө отурганда анча мынча гана жолу балдар менен сайынып көргөн жайы бар болчу бирок анча деле артынан куп сайынган жан эмес эле ахмеджандар кечкире келишти барон нотариалдык конторадан өткөн базардың документтерин бир сыйра қарап чыгып кызын кое бергиле алып кетсін, эми төрт жагы тең кыбыла көзүмө көрүнбөсүн деди барон жигиттерине ахметжан кызын кучактап алып ыйлады да машинесин карай басты кызым сага эч ким тийшкен жокпу деди ыйламсыраган кызына карап жок ата бирок аябай корктум өте куник киши екен мындай адамды кинодон ғана көрүүгө болот қызы. кызы ошондой эле болсун дегенге атасы араң жарады ата эми сизге булар тийишпейби жок жүр үйгө кетті кызым атасы менен кызы жетелешкен бойдон кетип баратышты алар кеч кире баштаганда баткен районунун чыга бериш жериндеги сохтун сай бойындағы блокпостына жеткенде токтошту анткени автомат көтөргөн өзбек солдаттары ар бир өткөн машинаны токтотушуп жүргүнчүлөрдү бирден текшерип анан өткөрүп жатышкан экен өзгөчө ар бир соктон өткөн шопур тигилерди ичтеринен эне атасын калтырбай ашатып сөгүшөт ошол блокпостко келгенде ордунан турду кыргызстан тарапта бул жерге жакын пост коюп алышканын көрүштү башка бир машинеде отурган ином төлөгөндү көрүп калды ал машинадан түшө калып бери көздөй басканда аны көрүп төлөгөн да машинадан чыкты төлөгөн дос алдыман чыкканың дурус болбодубу сени эки күндөн бери таппай жатабыз кайрат кыл досум биз сени издебеген жерибиз калбады жерге талгай кетип калдыбы деп ал жақада да кабар жөнөттүм апаң үч күн мурун каза болуп калды ''Evim ne diyorsun?'' deyip bul bulsuruğunu gütbe göndükten çocuk etti. ''Apandın tölügünüm gelse valla tölü deyip canı çıkkanca oğuzundan sen düşmedin.'' E, ''Düşünmedim.'' ''İyi dost? Ay aşırı içer sosu tüken göneken. Eş istese kıl almadık dostum. Bizden salt boyunca ölgün adamdı göpke karmaya albayız. Bir işi bul kuruyor neviz urga aşının mıktısı balcı. Ölüründe ben canda oldum. Ve tödele canı kıyın almay жайы жаннатта болса екен деп тилейм Бұл сөздерді төлеген ұғып оқпай жатты жаш баладай ыйлады мирзо автомат көтерген солдаттарға жақын барып «Мен досумдун апасы каза болуптур кое жібересіңер жибересиңерби деп сұранды еле Блокпостың шетінде тапанчатағынған тағынған жаш офицер солдаттарға қарап өткөрүп жиергиле Өткіріп жибергиле деді ошентип алар эч тоскоолдуксуз өтіп кетишти ал үйіне барғанда ел эл топтолуп қалған екен. ошол учурда ал өзүн жыйнап чөнтөгүнөн бет арчысын алып апакелеп өкүрүп барды үйүнүн алдында тургандар да аны коштоп ыйлашты төлөгөн бул сөздөрдүн бирин укса бирин укпай жатты ал машинадан түшкөндө мирзодосу колтуктап түштү буту чалыштап турган төлөгөн жыгылып кетпесин деп жатканын алар байкаган жок өгөй апасы төшөктө уктагандай созулуп жаткан экен барып эле кучактап жыгылып жаш баладай өкүрүп ыйлады төлөгөн унчукпаган нес болгон адамдай апасынын чачынан сылап отура берди мирзо ордунан тургузбаса дагы канчага чейин отура бермек апаң өлөрүндө мен жанында болдум төлөгөн уулум келсе сөгүмдү ноокатка алып барып атасын жанына койсун деп бүбайша апа керезин мага айтып бүтөрү менен көзү жумулуп жаны асманга учуп кетти эмне үчүндүр ушул сөздү көп жолу кайталады мен бүбүбайша апанын сөзін сага айтып алып кыйла жеңилдеп қалдым, деді ином бир топтан кейін мирзо келіп. эми қайрат кыл дос өзүңдү карман деп құлағына шыбырады топтолуп турган аксакалдардан бири экөө үйге кирди да анын жанына келіп отурушту эми балам белді бекен бұл қайрат қыл. Құдай адам баласын жаратып жанында қалаған учурда өзү алат екен. ноокатка алып барып сөгін ошол жаққа бергіледі деп айтқанын уктук Сөк силердики апаңдын жайын жаннаттан берсін, жақшы жашады Қалған өмүрүн сілерге берсін. түн қалғанда сөйгін алып кеткиле күндүзү күн ысып кетсе алып кеткенге болбойт ансыз да эки күн қалды, алып жыттанып кетет дешти ыракмат дегенден башқа сөзді түлөгөн айта албады Ақса бир аздан кейін ордуларынан туруп короодон чыгып ином сөөктү алып кетиш үшін көчөгө машина издеп кетті ноокатка чейин сөөктү алып барыш керек дегенге кайсыл эле шопур макул болмок чифир кайнатып ичти ле эч таасир этпей койду мирзо бир уколдук кылып кайнатып берчи мен чыдай албай жатам деді төлөгөн мерзо анын сөзүн екі кылган жок шприцке даярдап алып чыканагынан байлап туруп күрөө тамырын таап уколду сайып берди болду мындан ашыгы болбойт деді ал төлөгөнгө карап мен да башка суранбайм деп жооп берди төлөгөн ушундай кыйчалышта апаңдын өлгөнүн кара эми кантебиз кудайдын бұйрығы. мен сұранған жоқ да Емі товарды кантип алып өтөз. аны алып барбасақ барон бизди атып салат Менің жашағым келет андан да жаш аялым менен балдарым бар Бұл жашообуздун канчасын экөөбүз түрмөдө өткөрдүк жерге талга качып пе. Емі ғана колубузга тыйын түшіп жатқанда деп мирзо қарады. карады төлөгөн унчукпай көп чейин ойлы отырды жанагы сайынып алгандан кийинки уколдун таасири болдубу төлөгөндүн бүткіл денеси кудум асманда калкып бара атқандай туюлуп жатты барондун бүгін түнү менен алып келе албасаңар ит аткандай атып салам төлөгөн сенин аскер окуу жайын бүтүп келген лейтенант балаңдын тагдыры кыл учунда турат аны ойло деген сөзү кулагына кайра кайра жаңырыктап угулуп жатты төлөгөн төшөктө жаткан апасын карады кемпирдин көпкө ооруганын баласы билчү деле эмес көптөн бери сүлүк курттай канын соруп денесин шылып салгандай мүлжүп келаткан оорусу анын түбүнө жеткенин төлөгөн кайдан билмек эле тамырлары көгала болуп көп чыккан эти кайыштай тартылып ал эми тарамыштары көрүнүп кемпирдин тыржыйган колдору жансыз ылдый салаңдап турат төлөгөндүн денесин майда калтырак басып эриндери тез тез дирилдеп турду табар келбесе балаңдан ажырайсың деп айткан сөзү кулагына жаңырыктап угула берди ушул учурда ал баласынын өмүрү үчүн да качып кете албайт болчу апасы мынтип каза болуп жатса ал эми уулун барон түбүнө жетем деп турган учурду эстеп кыжыры кайнап чыкты бул жарык дүйнөдө баласынан башка карманар эч нерсеси жок эле барондун далай адамды өлтүрүп салганынан кабары бар болчу баласы үчүн коркту тунжурап отурду да бир аздан кийин маға қой сойған бычакты курчутуп келіп берші деді. эмнеге дегенден башқа сөз деле сұрабады. сен курчутуп бер Ашықша сөздө да, эмне кыласың деп жақтыра бербегендей қарап қойды. мирзо кайракта бычакты аябай курчутуп текчете турган гезитти кесіп көрдү да келип төлөгөндүн колуна карматты тамдын аркасына өтіп, жүгөрүнүн арасынан чукур кылып жерди казып тур деди ал мирзого эмне үчүн деп төлөгөндүн башында эмне бар экенин эч түшүнбөй койду барып қазып тұр. мирзо ешке шығар менен төлөгөн эшикти ішінен жапты анан сандықты ачып ішінен ақ кездемен алып шықты да жанына қойды. апа кешіріңіз. кечириңиз сақташ үшін үчүн ушундай итчиликке баратам деді да ал апасының көйнегін көтеріп тұрып, қолындағы бычак менен ичин тилип кірді. башында аябай жийиркенди ичеги карынын баарысын алып қапқа салды да ешікті ачып астанада отырған мирзоға чукур даярбы деп сурады ал ооба дегенде баш ийкеди буну алып барып жүгөрүнүн арасынан терең кылып көмүп сал иттер жеп салбасын кайра келип кан болгон жерди тазалап кой азыр ином келип калышы мүмкүн ал эч нерсени билбеш керек деди мирзо капты көтөрүп чыгып баратканда сасык жыт мурдуна бур дей түштү жүгөрүнүн арасына төлөгөн айтканда өзү казган жерге капты таштап туруп көмүп салды төлөгөн кайрадан эшикти ичинен жаап атайын целлофан пакеттердеги героиндерди апасынын ичине салды да тилинген жерін чоң ийне менен тигип чыкты батпай калган кероинди апасынын арт жағына тизди анан ошол кесилген жеріне чүпүрөктөн калың кылып коюп үстүнөн кепинге деп қатып келген ак түстөгү сурп материал менен ороп бүткөн соң эшикти ачты мирза тиги сөрүнүн жанында кир жайган жип турат ошону алып кел деди ал экөөлөп апасын колго согулган килимге ороп сыртынан жип менен байлап чыгышты жарым сааттан кийин ином жашы бир топко барып калган ак чач тажик шопурду айдатып келиптир машинага канча адам отурасыңар деди шопур досум экөөбүз апамдын сөгүн алып кетебиз блокпосттон өткөрбөйт ко биздин соқтығы милиционерлерге ишенбей ташкенттен алып келишип алмаштырып салышты арасында снбнын адамдары бар дешет өздөрү да бири биринен коркуп жатышат эмесе биздин тааныш милиционерлер акча үчүн өз энесин да сатып жиберишкенден кайтышпайт деди тажик сопор акча беребиз сөөк алып баратканыбызды көрүп уруксат беришер ином мында кала бересиң го деди төлөгөн ином анын айтканына макул болду алар машинага сөөктү салышты да апасынын үйүнөн чыгышты мирзо эшикти андан соң короодогу жыгач дарбазаны да бекем жаап анан чыкты ачкычтарды төлөгөнгө берди сөгі алып бараткан машина сок дарыясынын бойындағы өзбек блокпостына жетпей барып тоқтоды. автомат асынған өзбек солдат қолындағы фонаригин жарық қылып алардың жанына басып келді да документтериңерди көрсеткілі, барыңар машинадан түшкілі деп өктөм сүйледі. солдат офицеріңді бері шақыршы деді мирзо Бір уақта офицер солдат менен қоша келді. досумдун апасы қаза болып сөөгүн ош тарап қалып кетип бара жатабыз эртең алып өтсөк мындан да жыттанып кетет күндүн ысыганын көрүп жатасыз өзү да бүгүн үчүнчү күн болуптур түнү жол арбытып албасак болбойт офицер кана бетин ачкылачы эмне алып бара жатканыңарды кайдан билейин деди жаш офицер аларга ишенбегендей карап төлөгөн алдында алып бара жаткан апасынын башын ачып көрсөттү бул учурда мирзонун жүрөгү шуу дей түштү өлдү деген справкасы керек деди офицер өлгөнү анық экенин көріп тұрасың го өлгөн адам чын эле деген справканы қайдан табам баарыбыз эле мусулман баласыбыз го билбейм справка алып келгиле деди өзбек офицеры сүйлөшкүсү келбей караңгы түндө кимден справка алмакпыз андан да эч ким түнү иштебейт аны мен билбейм машинени четке токтотуп койгула деп офицер кесе сүйлөдү сен дагы мусулман баласы болсоң керек Туғанша сүйлөшпөйлүбү деді айласы кеткен мирзо саға туған емеспін мен өзбек республикасының офицерімін мен мыйзамдын адам болып тамам мирзо шалдая түштү да кайра келді. келди өткөрбөй жатат деп алақанын жайды чөнтөгүнөн ақша алып шықты да бир пачка ақшаны бер мирзо қайрадан четте тұрған офицердің жанына барды да офицер бұл ақшаны ал өткіріп өткөрүп деп чөнтөгүнө ақшаны салмақ болды. тағы ашықша қимыл жасасаң атып салам силерге окшогон кыргыздардын айынан жакында эле бул кызматтан беш алты адамыбыз айдалып кетишти алардын арасында мен да бар болчумун ташкенттеги досторумдун жардамы менен кайрадан араң дегенде калдым акча берип артынан жогору жакка арыз жазмай адатыңар бар эртең менен справка алып келгиле анан кое беребиз тиги жаш офицер көрсө барбы деп жинденип чыкты такыр кеп уга турган эмес акыры биз деле альхамдулилла мусулман баласыбыз го деп бир аздан соң мирзо дагы барып суранып көрдү мен өзбек тілінде айтып жатам Өлді деген справка алып келгіле. ансыз машиналарды арестке алып өзүңөрдү болса аскер адамдарына баш еген үшін қаматып салам деп жанагы офицер тұрған жеринде жинденди Болды жолдаш офицер біз кеттік деді мирзо менен барган шофер коркуп кетип Бұл офицер менен сүйлөшкөндөн майнап шықпай турганын алдағы дагы түшүндү энең баласы десе көнбөй жатат эми эмне кылабыз мирзо машинаға отырып жатып анда машинаны артқа айда деді төлөгөндүн жини келіп. Ақша албаған бұл өзбек қайдан пайда болды. асмандан түштүбү билбей қалдым. баштан мынча ақшаны көргенде сені бұл жаш офицер эмес начальник өзү салып көтеріп өткөрмөк деп мирзоның да кыжыры қайнап кетті шопур машинасын артқа беріп бұрды да ордунан козголду блокпосттан бир топ алыстап алған соң төлеген шопурга ушул жерден тоқтат деді шопурдун қолына ақшасын берип жатып Yok dekende yün örgü cetkir koyun dedi canağı şopur. Inkaysıdan atışıp. Bara ver. Dep törüken kızka söylüyordu. Eğer da riyadan öte anda biraz ıldır düşkülü. Bulacağı şara kat. bir biraz ıldı yürüsünür tayız. jay akkan var. Yemlisilerde car atkan kuday özü koldasın dedi da. De. Şopur bagarnikten döngülüktün kamerasını alıp gel dep verdi. Apanın da üstüne koyup bul arka menen baylava alıp arka özgü ötü деди жашы улгайып қалған шопыр арқанды беріп жатып бұл ташкенттіктер адам эмес алардын ата энеси өлбөйт бекен деді мирзо жиндене экөөлөп апасының сөгін көтеріп түшті да жолдон ылдый басышты Шопыр машинасын айдаған бойдон соқты көздөй кетті. бир аздан соң жардың кыры менен ылдый түшүшүп жайық жерге туш болышты ошол учурда фонариктин жарыгын мирзо көрүп калды да төлөгөн жат солдаттар деди да Ақырын сүйлөп чоң өрүктүн далдосына жата қалышты төлеген да заматтын ішінде жер менен жер болып, шөп үстіне жата кетті. жардың кыры менен автомат көтерген төрт өзбек солдаттары өзүлөрүнчө коурашып өтіп кетишти ал апасын сөгін желденген дөңгөлөктүн камерасына жип менен байлап шықты да мирзо экөө дарыяга түшүштү сууну кечип баратканда мирзонун буту ташка тайып кетип сөөк аз жерден төлөгөндүн колунан чыгып суу менен ылдый агып кете жаздады энеңди урайндын баласы қарма деп төлөгөн аны ашата сөгі алды сууга жығылып кеткен мирзо ордунан туруп эптеп сөөк оролгон килемди кармап калганга үлгүрдү килем сууга тийип калгандыктанбы бир бі, топ оорлошо түшүптүр эптеп жатышып арқы жекке өтүштү да Дарияны кыялап отурушуп тегіз жеріне чығышып чөп үстүнө сөөктү коюшуп бир жата кетишти Иттің ғана баласы десе аз жерден сөкті агызып жибере жаздадың барон экөөбүздү табары жок барсак ит атканда атып менің менин тағдырын ойладың ба жоқ менің атымды улай тұрған жалғыз ғана балам бар мен ошоның тағдыры үшін ушул айбанчылыкка барып жатам деді. төлөгөн бир кейін кийин жини кайнап чыгып алар ошентип шипаң жақтан жактан келаткан трактордың тарылдаған үні угулуп қалды. мирзо тыт қатарының арасынан шығып тракторды токтот деді эмне болды деді чочуп кеткен тракторист токтой калып Біз соктон араң Өзбектердің блокпосты блокпосту қойды, койду апам каза болуп ошко алып кетишим керек чоң жолго чейин жеткіріп қой. Ақшасын деле берем үка деді төлөгөн Ақшасы жоқ деле соопчулук үшін чоң жолғы жеткіріп қой ака Ақыры мусулман баласыбыз го Мені ұят кылбаңыз деді трактор айдаған жигит ыракмат көзүмдү аштың, деді төлөгөн башыңызга ушундай қайғы түшіп тұрғанда, ақша алсам кудай урбадыбы Елден баарысы эле өзбек постунда емес. Түшінген адамдар да бар деді мирзо аның чын адар өліп сөөктү тракторго чиркелген үстіндегі чөп чөпкө жаткырышты мирзо менен төлөгөн да чөп үстіні жата кетишти төлөгөн асмандагы жылдыздарды қарап кетіп бара жатқаны менен башынан сана кетпей қойды. апасы бүбайша күйөөсү каза болгондон кийин деле ошол үйдө жашап жүргөн бирок кичүү инесе медет үйлөнгөн соң Anın ayalı menen batış albay koyuşkan. Akırı gelini batır bay. Üydün getirip tındı. Tölügün bulcağa giyin de göp gelip durdu. Ankeni apası geçine gezin kaza bulup kalıp. Bir çiğdeyi baldarda öz baldarın dayı çoğun oytkanın büyü tayıl bilçü. Çoğun çö. oyu alışı apasın karabay koyuştu devesin üçün tölügün uaktı saatin taap gelip durcu. Kıska uaktın içinde mına uşlar da oylanıp gelecekti. Aile çetine gireveriş verişlerde биздин солдаттар тұрған блокпост бар екен, автомат көтөргөн блокпосттогу солдаттар трактористти таанышат окшойт тележкада эмне бар деді солдаттардын бири чөп алып келе жатам анан акамдар бар деді тракторист төлөгөн чөп менен сөөк жаба қойды. солдаттардын бирөө телешканың дөңгөлөгүнө чыгып үстүн карады өтө бериңиздер деди жанагы солдат солдат деди трактор айдаган жигит кабинадан башын чыгарып алардын посттон өткөнчө экөөнүн тең кетпеген жеринен тер кетти төлөгөн тапанчасын колуна алып чөп ичине катып даярданып да калган болчу тракторист жигит болсо аялдын сөөгүнөн башка да зат алып бара жатканын билген жок кыргызстандын чегине өткөндө гана мирзо менен төлөгөн өздөрүнө келишти бир азга болсо да коркуу сезимдери азая түшкөнсүдү тракторист чоң жолго чыккандан кийин эки жагын карап туруп анан жолдун четине чыгып токтоду үчөө тең машина өтөр бекен деген ниет менен жол четинде күтүп отурушту кеч кирип калгандыктанбы бир дагы машина жолдон өтпөгөн соң трактор айдаган жигит э ака менин коңшум ош тарапка таксист болуп эл ташып жүрөт машинасын эртең менен үйүнөн көргөмүн ошого барып көрөлү деди төлөгөн да анын айтканын туура көрдү кайрадан трактордун тележкасынын үстүнө асылып чыгышты бир аздан соң айыл ичине кирип жанагы такси айдаган кишинин үйүнө барышты э үкө аны тааныбайбыз өзіңіле сөйлесіп шық. чык ақшасын қолына береміз де деп сұранды төлеген. тракторист біраздан соң қайра шықты. эмне болды,- э, деп шашыла сурады Мақұл болды бірақ ақшасын екесе эсе аларын дагы айтты э ракмат үкө канча айтса ошончону колуна беребиз жанатан бері тынчсызданып тұрған төлөгөн ақшасына деле қайыл болып. Біраздан соң жанағы такси машинасын айдап үйіне шықты үстүндө жүк ташып жүргөн багажниги бар волга экен сөөктү трактордун үстүнөн алып түшүштү багажниктин үстүнө эле койгула шамалдап кеткени туура го андан да суу болуп калыптыр деди таксист тиги экөө тең шопурдун айтканын туура көрүштү кай жерден суу болуп калган деди таксист жип менен сөөктү байлап жатып ээнеңди дурайын жанагы өзбек постундагылар өлгөндүгү тууралуу справка керек деп өткөрбөй коюп сууну кечип өтүүгө туура келди түні бізге кім справка бермек деп төлеген актанымыш болды союз убагында сени менин жерим дебей өтіп ээн эркин өтүп турчубуз азыр болсо өткөн сайын паспортубузга мөөр баса берип барактар да толуп бүттү ушул да жашообу деп таксист да төлөгөндү коштоп кетти жакшылап байландыбы деп мирзо жипти бир сыйра тартып көрдү андан тама болбо мен жакында эле бишкектен келе жатып ала белде авария болгон үч адамдын сөгін коңшу айылга алып келдим жаш таксисттер сөөктү алып келгенден кудум токтопкендей качышат мен болсом собу тийсин деп алып келе бердим биздин деле барар жерибиз ошол жак туурабы ука өлгөн адамдан эмес тирүүлөрдөн коркуш керек деди таксист туура деди мирзо колдоп ыракмат ука чоң соопчулук кылдың деди төлөгөн трактористке карап соопчулук алар жолго чыгышты катуу чарчагандыктан ал экөө бир аздан соң уктап кетишти шоопур аларды ұқтау алсын деп тем қойды. Ноуқаттың өзіне келгенде майының инспекторы чуркап шығып тоқтатты. үстінде эмне бар «Кемпірден сөгін алып баратам деді таксист сөөк болса кете бер иманы салауатты болсын» деді майы қызметкері ошол бойдан көк белден өтіп алар айылға жеткенде шопур ойготту төлегенді өзі төрөлгөн айылына таң атарға жақын таксист алып келді. эй үкөлар айылыңарга жетип келдик деди таксист төлөгөн менен мирзону ойготуп айылга келдикпи деди төлөгөн уйкулуу көзүн ушалап ооба мирзо менен таксист жолдун бойында турушту таксист үстөккө босток тамеки тартты төлөгөн эки жакты карап туруп арыктагы аккан сууга бети башын жууду да инисинин үйүнүн терезесин такылдатты үй ичи тымтырс болып көпкө чейин жооп болбоду төлөгөн дагы бир ирет айнекти тақылдатты. Үйіце, Ә, Гембол — деп үстіне чапан кийип алып инесі шықты. мен төлөгөнмүн деп үн салды Инесі біраз аз соң үйден шықты. сен қайдан күнөлыс милициялар келіп сени сұрап кетишүүдө Бізді тынч жашатпай қойды буларың бүбайыш апабыз каза болды Ошоны сөгін алып келдим өлөрүнө жақын сөгін атамдын жанына койгула деп мага керез сөзін айтқан еле. мамбет эмне дешин билбей шалдайып тұрып қалды. сен қайдан білдің? мен деле капыснан бир жумуштар менен ал жаға барып калдым эле көзү жумулуп кеткенине эки күн болуп жыттана баштады тезинен апабыздын сөгін жерге бербесек болбойт деди төлөгөн сени кармап кетишет катышпай эле койгонуң Бұл го бул жакка келгениңди эч ким билбейби жанадам билбейт айылдын молдосу ким баатырбек аке төлөгөн таксинин акчасын берип шопурду жөнөттү да үчөөлөп апасынын сөгүн алып үйгө киргизишти балдарым уктап жатат чарпаяга коелу деди мамбет мамбет шашыла басып айылдык молдонун үйүнө кетип теделе экөө жетип келишти төлегөн аман эсен жүрөсүңбү сен кайдан пайда боло калдың деди батырбек шыпылдай басып келип колун берип жатып аманмын андан көрө ишке өтөлү апам аябай катуу ооруду жугуштуу илдет жанын акыры алып тынды ал жакта врачтар да тезинен көмгүлө болбосо башка адамдарга жугат дешти астафырла ал эмне болгон оору экен бирок шарият боюнча молдоке шариятыңды токтот аны мен деле билем бирок врачтар айткан жагын карайлы деди төлөгөн ал чөнтөгүнөн пачка акчаны алып чыгып молдонун колуна кармата салды эми врачтарда жугуштуу оору экенин бекер жеринен айтпаса керек алардын да бир билгени бар да анда ошондой кылалы деп акчаны көргөн соң молдо башкача сүйлөп куулуп кетти бул башка кеп көр қазып жүрген балдарды ойготоюн тойында ишке салайын андан башка көр казган балдардын акчасын да сизге берип койгонум оңго деди да төлөгөн чөнтөгүнөн акча алып берди мамбет кетмен күрөөңдү чырагыңды дагы даярдап кой мен азыр көр казган балдарды үйлөрүнөн алып келейин деп молдо шашыла басып кетти төлөгөн ака ачыгын айтсам менин үйүмдө тоок союшка да мүмкүнчүлүгүм жок аны жашырганда эмне деп мамбет ыңгайсыздана сүйлөдү сенден эч нерсенин кереги жок барын өзім көтөрөм мына бұл ақша жетет болса керек деп екі пачка ақшаны колуна карматты экөөң тең мени көргөн жоксуңар уктуңарбы түшүндүм сені көрбегеніме көп жыл болды. молдо менен мамбет жанагы көр балдарды алып келишип мүрзөнүн кай жеринен жайгалыш керектигин көрсөтүп беришти жер жұмшақ эле балдар көп алышқан жоқ. Ортолып балғанда бир аз таш құм чығып, чыгып топырақ чықты көр казылып жаткан учурдан пайдаланып мамбет молдо менен сүйлөшүп союшун алып келмек болуп ошол жака кетишти каргадай болуп эмне отуруп бар казбайсыңарбы деди көр казгандардан кабар алганы келген мамбет бензин жок мотор өчүп калды чарчадык деди тиши жок жигит ырсайып кыйылып сүйлөп энеңди урайындар көр башында ичпей турсаңар өлөт белеңер деп мамбет жинденди биз көп сурабайбыз иш жылбай калды бир аз ичип алсак белибизге күч кубат болот беле деди жанында кетмен кармап отурган жигит да үмүт эткендей силерге айла жок экен да мә бул акчага өзүңөр алып алгыла деди да мамбет балдардын бирөөсүнө акча берди мамбет келип кеткенден кийин көр казгандар да жайды даярдап коюшту молдоке өзү келип карап кетти айыл жактан бүбайша апанын сөгүн көтөргөн адамдар көрүстөндү көздөй бет алышты көрүстөн менен айылдын ортосу жакын эле болгондуктан сөөктү колмо колу көтөрүп келе жаткан эл жарым саатка жетпей келип калышты апасынын сөөгү коюлуп жатканда төлөгөн көрүстөндө жыш өсүп кеткен бака теректердин арасынан уурдана карап турду молдаке топурак салып жаткандарга бүбайша апанын катуу ооруганын врачтар тезинен жерге бериш керектигин айтып ислам дини туурасында түшүндүрүп жатты акыры топырақ салынып бүткөн соң молдо қайрадан кыраатын келтіріп құран оқыды бүбай шапаны сөгі мынчалык емнеге шашылыш берілгенін бақ дарактын арасында отырған төлеген менен мирзо ғана білет болчу көрүстөндөн кайра айылға келе жаткан туң туңгуюк бойдон қалды. мүржөгө барған елдің баары топырақ салып бери көздөй басқанда калдайган бақа тіректің далдасынан төлеген шығып шыпылдай басып жүгөрүнүн арасында отырған мирзонун жанына барды Бұл учурда барондун тынчы кетип өз балдарынан соқ сокко жөнөттү ошол күні ал жанда тұрғандардың баарысын сөгіп, уят сөздөр бақырып жатты Аға чейін чақыртып келген бажықананың начальнигине барон акырая қарап, ал жерде эшик отырасың ба? мен сені ал жерге эмне үчүн білесің бе?» деп аны ішке бир эки жолу ұрып жиберди ал жерге құлап түшті. билемин шеф кечиресиз деп чөгөлөй қалып жалбарып жиберди сен мага менин ар бир товарым өтүп турганынан кабар берип керек болчу шеф мындай катачылык эми болбойт кетирген кемчиликти оңдойбуз барон сохко өзүнүн шопурун жөнөткөн болчу ал жақтан иномго жолугуп болгон окуяны угуп кайра ошко кайтып келди ал жақтан иномго жолуктук төлөгөндүн апасы каза болуп сөөгүн алып ноқатқа өз айылына кеткенин уктук кайсы айылда экени инисинин үйін дарегин көчөсүнүн номуруне чейин Қағазға жазып берді, мына деп қағазды қолына карматты товарчы ал кайда аны билбейт экен апасы өлебі өз өлсе де маған товар керек уктуңарбы маған москвадан чечендер кайра кайра чалып атышат ушуну түшүнөсүңөрбү чечендер орыстар емес товар жетпесе чечендер мында келешеді аларга баары тоқ тоок сойгондой союп салып кете береді деп бақырып өкіріп алды азыр ноокатка барып ага жолугуп билебиз муха бер кел бул таможняге бір челеке су алып келип бер жипти жууп даярдай койсун экөөбүз жолға чыгабыз Бажықананың начальниги көйнөгүн түрүнүп алып короодо тұрған баронды машинасын жуып керді. башка айласы жоқ эле Жақшылап жуугун начар жуусаң коллективдин көзүнчө жуудурам уктуңбу деді барон үйге керіп бара жатып Коллективім көрбөй эле оң бажыкананын башчысы унчукпай барондун джип машинасын жууй баштады качан гана машинасы жалтырап жуулуп бүткөн соң барон шопуру экөө гана ноокатка жөнөдү барон бир жақа чыкканда эч кимге айтчу эмес оштон ноокатка чейин тез эле келишти жолдун начардыгы аларга билинген деле жок ал эми рай борбордон өтүп көк белден ары тоонун арасындагы кыштакка келишти алар сурап отурушуп түз эле мамбеттин үйүнө келип токтоду барондун шопуру дарбазадан башпага мамбет деген ким деп сұрады. мен деді мамбет Бұл ким еле деп таң қалған түрү менен әкен акең кайда түрмөгө түшкөндөн бери көрө элекмин сен кимсиң мени эмне кыласың сурап анда мен артыман жүр сени тааныбасам көп сүйлөбөй артымдан жүр ошондой эле крутойсуңбу Ова, ашыкча сүйлөй тұрған болсаң атып салам деп аны ээрчитип барондун алдына алып барды барон арықтың бойында қатар өскен теректердин арасында тұрған. сен жашырып жатасың айтып жатап. Бұл үй бүлөңдү өзүң менен кошо тукум курут салам қашан келет деп барон тапанчасын алып мамбеттің башына тақады. Айтқан жоқ деп мамбет қалтырап қорқып кетті. сен билеп тұрып жасырып атасың эй абайла жігіт сен милициядансыңбы деді анын тапанчасын көріп мен деген барон болом төлөгөндү жашырсаң ичеңди чубап салам төлөгөндүн кайда экенин айт деп мамбетти бети башына койгулап шопур экөөөлүп аны тепкилеп салды мамбет ордунан тура албай жерде көпкө жатты төлөгөн бул окуяны өз көзү менен көрүп турду дагы аябай жинденип баронду өлтүрүп салгысы келди төлөгөн тапанчасын алып чыгып баронду атайын деп калганда мамбеттин аялы чыгып ой коңшулар жардамга мамбетти өлтүрүп кое турган болушту деп кыйкырып кирди э канчык жап оозуңду дағы кыйкырсаң ит атқанда атып салам деп барон Мамбеттің аялына тапанча тақағанда, мындайды көрбеген аялдың жағы жап болып қиқырбай тұрған жерінде қатып қалды. барон машинасына барып отурду тұрды дағы, кире беришиндеги дарыянын бойына барып тоқтады. ал төлөгөндүн келишин ошол жерде күтүп отырмақ болды. апасы өліп жатса төлөгөн келбе қайда бармак эле деп барон өзүнчө бул учурда төлөгөн дарыяны бойлой ага жакын барып колундагы тапанчасы менен машинанын арт жагында отурган баронду атты ок эки жолу тийди музыка угуп отурган шофер эмне болуп кеткенин түшүнбөй да калды шопуру сыртка чыгып бери басканда төлөгөн шамдагайлык менен аны дагы атып өлтүрдү ага чейин жашынып жүргөн да жетип келди баронду атып өлтүрдүңбү бі? сенин бир эмес эки жүрөгүң бар экен да деп коркуп кетти мирзо менден эмес барыондон иттик кетти досум мен жигитче сөзүмө туруп өлгөн апамның ичине қатып отуруп болсо дагы наркотаны соктон алып өттүм буга өзүң күбөсүң канча азап менен алып бұл жерге келдік. менин бір тууганымды кайсы күнөөсү үчүн сабады анда эмне күнөө кайсы иттик үчүн аны кордойт товарды биз алып келдик жок эмес туурабы мени муздаткычка салып кыйнаганда да мен аны кечиргенмин бул ирет кечире албадым бир келген жашоодо мен бейдар болып жашагым келбейт деди төлөгөн Баронды шопуру менен сууга ыргытып жиберели дагы тезден кетели бул жақа барондун адамдары да келип калышы мүмкүн деди мирзо наркотаны ташыган биз болсок ал эми барондун болып болуп жашаганы мага жакпайт теңчилик жоктой экөөбүз эмне азап менен мында алып келіп жатабыз ал барон болсо үйүндө отуруп акча кылууда бул адамгерчиликке жатпайт алар экөөнү колу бутунан кармап туруп дарыяга таштап жиберишти да кайра машинага келишти тачканы эмне кылабыз өтө эле кымбат ташка го деди мирзо жалгыз эле барон миниши керек бекен эмне бизге букадай болгон джипти айдасак жарашпайт деп ба? бул машинеге биздин деле акча кеткен мен го айдаганды билбейм мирзо тирүүлүктө айдап ал гражданкада машина айдаған менен мындай крутой машина айдап көргөн эмесмин деди мирзо отур дагы чукулап көр емне қиыншылығы бар дейсің машинаны от алдырып көрді. Бер қиналып тұрып мирзо тез эле үйрөнүп алды төлөгөн артка отуруп жанында турган дипломатты ачты эле пачкалаган доллар менен тапанча анан октор чыкты мен мамбетке жолугуп чыгайын а сен туруп тур деп төлөгөн машинадан түшүп мамбеттин үйүн көздөй басты эшиктен кире бергенде мамбет аз жерден аны балта менен чаап жибере жаздады аз жерден сені чап жибере жаздадым жанагы ким эле өтө крутой го аның барон и ошол барон екен деп сени аз жерден балталап салмак болдум барон кім? ким барон деген барон да ага сенин акылың жетпейт аның келип мени аз жерден өлтүрүп қой жаздады деди колундагы балтаны жерге таштап Сыртын жарыгын өчүрүп койчу деди төлөгөн мени үй менен өлтүрөм деп кетти эми сени өлтүрө албайт сага кол көтөргөн үчүн мен, мен анын өзүн атып салдым сага эми эч ким тийише албайт бул дипломатта акча бар өзүңө ылайыктуусуна алгын дагы калганын жеңеңе жеткирип бер уулум орозуматка оштон үй алып берсин ойлоп көрсөм ата катары деле уулум орозуматка эч кандай жардамы тийбептир ак бура дарыясынын жээгинде жаңы салынган үйлөр бар сен өзүң ата болуп уулуңду тааныйсыңбы деп иниси төлөгөнгө карады жок түрмөдөн башым чыкпаса кайдан таанымак элем кичине кезимде апасы болуп түшкөн сүрөттү дайыма жаныма алып жүрөм зонада дагы жанымда болду андан бери ал дагы чоңойду да ортодо бир далай заман өтүп кетиптир көчөдөн уулумду көрсөм деле тааныбай өтүп кетем го уулуң азыр келишкен жигит болуп аскер окуу жайын бүтүп офицер деген чин алган армияда кызмат кылып жүрөт мен азыр анын сүрөтүн алып келип берейин деп ал үйгө кирип кетти бир топтон кийин ал баласынын аскер формасы менен түшкөн сүрөтүн андан башка апасы менен чогу түшкөн орозматтын сүрөттөрүн алып чыгып берди ошол учурда үй ичинен келини чыгып ушунча жыл тынч жашап жаттык эле кайдан чыга калдыңыз башыбызга балээни үйүп күйөөмдү аз жерден өлтүрүп кое жаздады балдарым жетим калышын каалабайм өз уулуңуз орозматтын жетим өскөнү жетишет деп алкылдап кирди төлөгөн унчукпады болгону акырыя карап койду жап оозуңду деп күйөөсү мамбет бакырганда аялы заматта токтоп калды да үйгө кирип кетти мен сага жамандык каалап жаткансып деп аялы сүйлөп кирди эркектердин ишине аралашпа деп мамбет аялын дагы бир ирет кагып койду төлөгөн дипломаттан эки үч пачка доллар алып чөнтөгүнө салып койду да калганын инисине берди аман бол ука менин башыма ушундай тагдыр жазылган экен маңдайга жазганын көрөбүз деди төлөгөн инисин кучактап туруп орозмат жакында эле бизди баткенге жөнөтүп жатат деп келип үч төрт күндөй үйдө болуп кетти айтканынан кайтпаганы көк беттиги сени тартыптыр деди мамбет төлөгөнгө карап кудай өмүрүн берсин болутур анда биз кеттик кайда жүрсөң да аман болчу сенден башка менин таянар кимим бар эле деп иниси төлөгөндү кучактап бекем кысты бир туугандар кучакташып коштошушту экөөнүн тең көздері нымдаша түштү оштун жақшы районунан үйді өзің барып тандашып сатып бер ата қатары балама қылған жақшылығы мұшыл болсун Менің атымды айтпа анда үйді албай қойшы мүмкін деді төлөгөн ал машинаға отырып кет бара жатқанда, баласын сүретін дағы қолына алып көп көтік деді. чоң жегіт болып қалған тура деді сүрөттү чөнтөгүндө салып жүрчү тамек салчу кутучага салып жатып жаш кезинде өзү да уулундай шыңга бойлуу жигит болгонун эстеп койду машинада кетип бара жатканда мирзо кайрадан сокуга барганга болбойт эми ал жактын эшиги биз үчүн жабылды деди туура айтасың алайдын жолун көрбөйлүбү жерге тал аркылуу хаитке өтүп кетебиз да ошто барондун машинесин көчөдөгү балдардан баштап иттери менен менттерине чейин билишет деди төлөгөн туура айтасың булар барондун сөгүн тапканча биз жерге талда болуп калабыз Деді, сүйінгі мирзо алар айланма жолғы чығышып, май куюучу станциядан бағына багына тұра бензин куюшту дағы жерге талды көздөй бет алышты Ертесі қарамыққа келишти Қыштақ бүткенден бір аз алыс жерде вагонетка турат Көрініп тұрған тол биздин біздің жер үзі аяқтап, андан ары анданары жергеси башталат биздин солдаттар тұрған жердин чек деген ғана аты бар ошол вагонетка менен солдат турган жердеги талдын бутагы байланган шлагбаум көзгө урунду алар жакындап калганда вагондун алдында отурган салдат токтот дегендей белги берди мирзо шлагбаумга жетпей токтоду кайда бара жатасыздар деди чек арачы жерге талга бизнес кыласыздарбы артта отурган акең чоң бизнесмен жакшы болот тартканга тамекиңиз барбы деди солдат мирзого карап төлөгөн 200 доллар берди да тамеки алып чай қой, кой деди э, бизге акча алганга болбойт деп салдат қолын тартты төлөгөн ақырын анын чөнтігіне салып қойды да э, биз дагы учурунда силердей солдат болгонбуз солдаттын жашоосун жакшы жасы билебиз братан чын дилден берип атам деди төлөгөн Салдат барып шлагбаумды ашты. мирзо солдатка ыракмат дегенде башын ийкеп өтіп кетті. тоо боорундагы бір машинелик жол менен алар тажикстанга өтішті жолу аты эле болбосо аябай начар жол экенине төлөгөн да ынанды эки машине бир чыгып алса бирөөсү сөзсүз артка кайтканга туура келет ал жака өткөндө мирзо өзү түшүп тажик бостундагылар менен сүйлөшүп чыкты автомат көтөргөн сакалжан жигиттер алар отурган машинени карап өзүлөрүнчө сүйлөшүп кала беришти барондун сөөгүн тапса бизди ал жака эч ким киргизбейт да анын жигиттери болсо бизди тирүү калтырбайт бул жакта эле убактылуу изибизди жашырып турганыбыз оңго мрзо аның да тура. мирзо үйіне келгенде машинаны тоқтотып, темір дарбазаны ашып кірді. алар жақындап қалышқанда, жерге талдан кетип бара жатқан жолға жақын биік дөңчөгө жетпей бұрылып, башта қырман болған жерден жоғары хаит айлына түз кетишти оштон келгендеріне бір жума болгондон кейін мирзо менен түлөгөндү саға шақырышты. Хайт айылынын ичинде болчу короодо дриптің ичин бир сыйра карап чыгышты мирзо баягы ахметжан деген сарттын базарынан документтери жүрөт өзүнө кайра сатпайлыбы жакшы ой экен барондун өлгөнүн угуп той кылып атса керек балким чакырган адам өзүн абдулазиз деп тааныштырды силер бизге жеткен кабар боюнча наркота ташыйт экенсиңер аны ким айтты биз аныктадык бир эки жолу алып барганыбыз чын жашаш үчүн адыр баарысы наркотика ташыйт бул жашыруун деле эмес өзгөчө чоңдор органдын адамдары бир тааныш полковник жакында генерал болду ал эми баронду тынчытканда силерби жок аны жок кылыш үчүн атайын даярдыктан өткөн бир рота адам керек дешчү ич ара тазалашкан болсо керек бизге анын душманчылыгы деле жок болчу ким болсо да биздин чоң душманыбызды тазалап берген үчүн чоң рахмат анан биздин командирге сен минип келген джип машинаң жагып калыптыр деди абдулаазиз анан деди мирзо анын ордуна жаңы нива берем дейт кыскасы башма баш кыласыңар да бүгүн ойлонуп көрөйүн эртең айтам деди мирзо болуптур эртең ушул убакта келгиле деп абдулазиз ордунан турду мирзо менен төлөгөн жолдо кетип бара жатышып өз өлөрүнчө сүйлөштү булар кайдан билишти деп төлөгөн мирзого суроолуу карады биз қарамықтан шыққан эле буларга қабар жеткен ошто болсо бұл машина билинбей қалмақ. анткени ал жақта мындай крутой машиналар көп тоонун арасындагы кыштакта джип барын көзүнө көрүнөт деді мирзо анда бересің бересиңби бул башкесерлерге бербесең үйүңө келіп жөн эле тартып алышып өзіңді атып салышып кете беришет жоқ машинеси жок эле жашаганыбыз онго туурабы не нивасын берсе аға ыракмат айтышыбыз керек барондун машинасы менен алыска бара албайбыз деди мирзо эртеси болжошкон убакта талаа командиринин штабына джипти айдап барышты машинанын алдынан автомат көтөргөн жаш жигит чыгып токтот дегендей белги берди мирзо жолдун четине барып токтогондо ары жактан абдулазиз солдатка өткөрүп бер деп буйрук берди төлөгөн менен мирзо машинеден түшүп тапанча тагынып турган азизге барып саламдашып анын артынан ичкери киришти төрдө баштап отурган адамды көрсөтүп өзбек елінің боштондугу еркіндік үшін Каримовқа каршы күрөшүп келген жума намангани деп абдулазиз тааныштырды жума көп сүйлөбөгөн адам екен. бирок бир аздан кийин баткенге ашу менен кантип ашып барганды бізге көргөз бересиңер деді жума тіге экөөнү қарап. көргөзүп беребиз анын ешқандай кандай кыйынчылыгы жоқ, деді деди мирзо дароо эле рахмат деді жума анын жообуна айразы болып. Қачан баткенге чыгабыз деді мирзо бул сыр силерге айтылбайт ал боюнча өзүнчө кабар айтабыз айылдан алыс кетчү болсоңор айтып кеткиле анда бара бергиле бошсуңар деди жума алар менен абдулазиз кошо чыкты тигинер силердин жаңы ниваңар мына ачкычы машинанын техпаспорту баарысы сенин намыңа катталды деди абдулазиз мирзонун колуна ачкычты берип жатып абдулазиз биз үч төрт күнгө ошко барып келели ал жакта жумушубуз бар эле сен командириңе айтып кой ага чейин керегңер деле жоқ деді да де, мирзо джиптин ачкычын абдулазизге берді. төлөгөн менен мирзо нива машинасына отурушту да үйін көздөй айтады. адар эртеси күнү эле жерге жергетал арқылы ошқа чыгып кетишти жолдо текшерген посттор көбөйүптүр шаардын ичине кирбей айланып өтүшүп ноокатка кешке мал келишти шаарга кире бериш жердеги мажүрүм талдын түбүндөгү эски чайканадан чай аркы беркилерди эстеп сүйлөшүп отурушту жолдун боюндагы дүкөндөн кетмен күрөк сатып алышты төлөгөн мазарга бара турганын билип ара қалдырып келип ичти апасынын ичине наркотик алып өткөнүн эстеп өзүн өзү кечире албай койду кыйла эле мас болуп калды антпесе да болбойт болчу мирзо айыл ичи уктап калган кезде эски мазардын жанындагы тыт катардын ортосуна машинаны киргизип токтотту анткени ары бери өткөндөр көрүп калбасын дешти мирзо менен төлөгөн сатып алган кетмен менен күрөктү анан бир капты дагала түшүштү эки жагын карашып эч ким көздөрүнө көрүнбөгөн соң арыкты аттап өтүштү калың өскөн бака теректерди аралап жакын эле көмүлгөн апасынын мүрзөсүнө төлөгөн келди айдын жарыгы тийип турса да төлөгөн чөнтөгүнөн фонаригин алып бир жарык кылып апасынын сөөгү жаткан кабырын карап алды урушта туруш жок деди да топуракты ары бери таштап кирди ушу жер беле деди Мирза. Ова, сен тиги баштан каза бер деди төлөгөн адар экөөлө бир топко чейин казышты жакында деле казылгандыктан жер жумшак экен бир аз дем алып отурушуп кайрадан казып киришти качан гана қатар оозуна катар тизилген килт ийген ылайдан жасалган бышпаган кирпичтерге жеткенде экөө тең сүйүнүп кетишти төлөгөн аларды акырын алып мирзоға берип ал болсо жогору ыргытып жатты мирзо сен кирип наркотикти алып чыкчы менин бұға чейинки итчилигимди да кудай кечирбейт го мирзо деле қиылып туруп араң түштү төлөгөн фонариги менен аға берді. Көрдің озындағы қыштарды алып бүтүшкөндө ичинен жағымсыз сасық жыт сыртка шықты. сасып жыттана баштаптыр деген мирзонун үнү угулду алгач кепинин анан ішіндегі жиптерди кесіп сал деді төлөгөн Бір уақта пакетке салынған кероиндерди ал сыртка ыргытып жатты Салынған пакеттер туура шықты. андан кейін да екіні алып шықты. төлөгөн аларды қапқасалды. салды қолыңды бер деп төлөгөн аны қолынан тартып алды тарту үстіне шығарды дағы, өзі болса ылай қыштарды фонариктің жарығында қайрадан қынап қойып жатты Барын қойып бүткен соң үстіне шығып топырақты таштай башташты бір уақытта Мирзоны қараса ал барып гүлкайырдын түбүнө жата қалып құсып жаттыр топырақ қайра көтерілгенше бир топ өтіп кетті Аға ага өзіне келіп қалған калган мирзода аға жардам берді мүрзө үстіндегі топурак баштағыдай үйіліп қалды төлеген топурак үйілген жерге отура қалып құран оқып кирди алар киім кечесін қағынып алып арықтағы суға қолдарын жуып машинеге отурушту кешіріңіз апа мен жалғыз ұлымды сақтап қалыш үшін ушул кадамга бардым эле деді бир артта қалған төлеген айылдын четиндеги сайдын суусуна барып бир сыйра сууга түшүп да алышты наркотиктерди дагы башка селофан капка ороп анан бирден тазалап салышты ал эми эскисин өрттөп жиберишти бир сыйра өздөрүнө келип алган соң кайрадан жолго чыгышты Жолды кетип бара жатып мирзонун уйкусу келе баштаганда алар жолго жакын пахта шыйпанга бурулушту кароолчусу алардын алдынан чыкты алыс жолдо чарчадык уктап алсак болобу деди төлөгөн чарпаяда орын бар деди кароолчу чал мерзо сен барып жат мен товарды кайтарып машинеде жатайын жатайынчы деди ал мерзо сөрүгө барып салынган төшөккө жатты төлөгөн тапанчасын қолына кармаган бойды машинеде қалды. мерзо қату чаршаған екен дар эле уктап кетті. Төлігін бир топко чейин уктабай сырт жақты карап отура берди түн кирип калгандыктанбы жолдон бирин сери машинанын зуулдап катуу ылдамдыкта төлөгөн эрте туруп ниванын тажик номурун алмаштырды анткени алардын номуру менен милиция кызматкерлери адам сайын токтото беришмек ошко келишип шаардын четиндеги чайканадан тамактанмак болушту суу боюндагы чарпайга отурушканда барондун балдарынан бирөө тамактанып отурган экен чайканага кирип келген мирзо менен төлөгөндү көрүп калды бир аздан кийин тиги жигит ордунан шашыла туруп кетип калганын төлөгөн байкады да мирзо тиги машинада отуруп жаткан жигитти көрдүңбү акырын байкабаган адамдай болып қарағын деді төлөгөн Баронды балдарынан ғой? Бұл жерден тезінен кетишибиз керек деді төлөгөн Алардың эмне ичерин сұрағаны келе жатқан чай ташыгыч жигит тиги басып кеткенін көрүп ордуна туруп калды ал машинасына отурганда төлөгөн басып келип айнекти тыкылдатты барондун жигити бери караганда төлөгөн үнү чыкпаган тапанча менен атып салды Теге жигит рулда отурган бойдон мүрт кетти алар машинасын башка көчөгө салышып эски тааныштарынын үйүнө машинаны киргизип койгонго үлгүрүштү Біз товарды шарда өткөрө албай қалдық окшойт эми булар біздің келгенибизди угушуп бардык точкаларға өз адамдарын коюшуп кармаганга аракет кылышат мен билгенден якубжан деген өзбектердин наркоборону бар ошого барып арзан болсо дагы ага өткөрүп жиберели деди мирзо аның да туура үй ээсинин баласынын машинасын минип якубжандын барышты ал дагы мурун мирзо менен түрмөдөн наркотик боюнча камалып чыккан досторунун бири эле ал акча берип отуруп соттон кургак чыгып кеткенде түрмөдөгүлөрдүн баарысы аябай таң калышкан якубжан мирзону сөрүнүн үстүндө отуруп жол жака орнотулган экрандан көрүп тааныды айбекжан меймандар келишти окшойт дарбазаны ач деди баштап жаткан калыбында кызмат кылган жигит оймо чиймеленген кооз жыгач эшикти ачты мирзо машинасын ичкери киргизип токтотту якубжан ака меймандар кайда чыгышсын деди кызмат кылып жүргөн жигит чарпаяга чыгып отурабыз деди якубжан алар бийик кылып салынган жыгач сөргө чыгып отурушту төлөгөн анын короосуна караганда үйүнүн алдында гүлдөрдүн ар кандай түрлөрү өсүп турганына суктана карады андан ары кооз канаттарын жайып эки павлиин анардын түбүндө кичинекей эликтен чаарчыгы жатат таштардан қоз қылып жасаткан шарқыратмадан аққан су төмөн карай агып жатат анын төмөн жағындағы көлмөдө балықтар сүзіп жүрөт сөрүнүн бир бурчундагы ашкабактан оюлуп жазылған қапаста қатары менен бөдөнө сайрады Мирзажан ука барсыңбы қош келіпсіз,- деди үй ээси мирзо менен қарап ә э жакупжан ака майда иштер менен келип қалдық деді мирзо айбекжан деп ал жанагы кызмат кылган жигитке үн салды ал дароо колуна суу менен бет арчыны көтөрүп жетип келди коноктордун колуна суу куюп чык деди якубжан стол үстүндөгү марлини ачты эле дасторкондун үстүндө баарысы бар экен биздин үйдөн адам үзүлбөгөндүктөн дасторконубуз да жыйылбайт деп күлүп койду үй ээси бир топко чейин сүйлөшүп отурушту кыраакы киши алардын эмнеге келгенин деле сезип өзүлөрү айтсын дегенде үн чыгарбай эч нерсени билбеген адамдай күтүп отурду жан аке бізде товар бар еді», деди мирзо бир аздан кийин сени барон менен иштеп жүрөт деп уккан элем деп ал сөздү алыстан баштады барон эми жок да анын ордуна эми өзүңүз барон болуп турган чагыңыз деди мирзо анын бул сөзү якубжанга абдан жакты аның да туура ал чынында кыйын жигит болгон Аға там беріш керек ал эми камбар андан кем калчу эмес кыйын адамды керек туурабы деп берки экөөдү карады экөө тең жолборс болгон деди төлөгөн туура эч нерседен коркчу эмес бирок аны өлтүргөн адам да жолборстун жолборсу экен тан бердим аны өлтүргөн төлөгөн укаңүз болчу деди төлөгөн якубжандын көзүнө тике карап якубжан мындай сөздү күткөн эмес болчу сөздөн кетип өңү бузулуп алекеде оозуна сөз келбей колундагы чай ичип жаткан пияласы дасторкондун үстүнө түшүп кетти бир аздан кийин ал ордунан туруп келип төлөгөндү бооруна кысты да баронду өлтүрүшкө эмне деген жүрөк керек анда сиз жол жолборсу экенсиз ал офисине чакырганда жанында турганда кансыйып жиберчүбүз чынында ошондой болчу өзбек туугандарымдын канчасынын магазин ресторан саундаларын уруп отырып өзіне жаздырып алды корккондон барымыз өз макулдугубуз менен нотариус аркылуу мыйзамды түрдө өткөрүп бердік. башыбыз аман калганына сүйініп балдарыбыз инвалид болбой кыздарыбыздын абийири булганбай калганына шүгүр дедік басқа айлабыз жоқ болчу сізді мындан кийин біздің куткаруучубуз деп білемін келіңізші тағы бір құшақтап қойын деп күліп қойды барон мени көп кемсинтип кордогонго жооп кылып койдум деди төлөгөн ал жаш болгонуна карабай баарыбызды сындырып жиберди кээ бирлери мектепте окуган кыздарына чейин салып беришти эле андай нерселерге алданган жок каршылаштарың козо бірден бирден сындыргандай пачактады го кысталактын баласы эч нерседен коркпойт болчу бийликтин күчү да көп жерде жетпей калган мага бодушуп кирген милиционерди арыз жазып барган мени кошо кабинетинде сабагандан кийин түңүлгөм анын пагондорун жулуп колуна карматып койгон барондун күнү бүттү деп ойлогом Кайрамага мага болушуп мыйзамдуулукту талап кылган милиция эртеси өз каалоосу менен жумуштан кетүүгө аргасыз болду ошол окуядан кийин мен ага кол көтөрүп бердим үй бүлөмдү түнү менен ташкентке алып качып кеттим колдон келип турганда ташкенттин так ортосунан алып койгон үйүм бар эле балдарым азыр да ошол жакта жашап окуп атышат барон барында келгенден корктук эле Қолында бар өзбектердің көбі өзбекстандан үй алып коюшкан Өзімнің келгенме дагы аз эле болду төлөгөн ака сиздин күнүңүздүн жарыгы бизге да тийип турат ал мушташканда кудум куюн жүргендей ылдамдыкта кетет болчу он тирүү кезінде чындыгында менде уйку деген жоқ эле уйку ішіп алып араң уктап жүрдім. жакындан бери ғана бөдөнөнүн сайраған үнін ұғып тынч уктап қалдым. азыр да аны эстегенде жүрөгүм түшөт чынында жүрөгүбүздүн үшүн алып қойған екен силер бүгін менің қонағым боласыздар сиздей адамдарды бір жол адамча сыйлай албасам анда мен якубжан болбой эле койгонум мен азыр сіздерді бейиштин төрүнө алып барып сыйлайм келгенден қалған сөзді сөздү деді деди жон оор үшкүрүнө алар чай ичип сүйлөшкөнчө отурушту э айбекжан кел деді ал кызматчы баласына қарап. ал шыпылдай басып келіп, якубжандын оозун қарап тұрып қалды. сизди ұғып атам мирзожан акаңыздын кичине товары бар экен канча кило экенин тартып акчасын дипломатка салып даярдап коюңуз коноктор таарынбагандай кылып үстүнө дагы кошуп коюңуз биз бара турган жерге дагы эки адамга кошуп заказ берип коюңуз ляптай мирзо машинадан рюкзагын алып айбекжан экөө ээрчише үйдүн жер төлөсүнө түшүштү стол үстүнө рюкзак ичиндеги героин салынган пакеттер коюлду айбекжан таразага тартып кагазга жазып Калькуляторға салып есептеп шықты дагы чоң темір сейфті ашып пачкасы бузула долларларды дипломаттың ішіне сала баштады текшерип эсептеп алыңыз мирзо дипломаттын ичинен пачкаларды қарап бір сыйра текшерип шықты да қайра жапты экөө қайра жер төлөдөн шыққанда якубжан айбекжан машинаны даярдап қойыңыз сілердің машина тура берсін менікімен менен барабыз бир убакта машинанын жүргөнү силерди эч ким көрбөсүн отургула акчаңарды машиналарга салып жаап койгула деди якубжан беркі көні. Таварған да екен. мындай таза кераин бул жакка келе элек эки пайда көрөбүз го Машинаға жарымын салып үстіні мөмө жемиштен қой қой. айбекжан дару ал айтқанда қылып атқарды да еш нерсе билбегендей болып машинеге отырды үйүнүн гаражы ачылып капкара түстөгү айбек жан сыртка айдап шықты да эшикти қайра жап машинаға келіп отырды. алар түз эле ош шаарынан чыгып бир аздан соң кара суудан өтүшүп советабад тарапка бет алышты кайжакка баратабыз Бұл жак өзбекстан го деп төлөгөн якубжанга қарады. ооба ал жақ жабык эмес беле сиздей коноктор келгенде эки өлкөнүн чек да ашық болот деп якубжан күліп қойды алар савай айылына жақын тұрған бажы постына келишти якубжан ака көріп, көріп текшербей эле шлагбамды ашты. өзбек чек келгенде көпүрөдөн ары бери автомат менен басып жүрген солдат алардын машинасын көріп токто деген белги берди машина аз азайтып анын жанына барып тоқтоды. кое берип жибер деп блокпост жақтан офицер чуркап чығып кыйкырды солдат оң қолын көтеріп, ошол жерде какайып тура қалды. айбекжан офицердин жанына токтот деді якубжан машина блокпостто тұрған офицердин жанына барып тоқтады. тиги офицер машинаның эшигин ашып, ассалому алейкум якубжан аке кечиресиз салдат деген ушу да биринчи мартта постто туряпты токтотуп қойған үшін кешірім сурайм өзім күтүп олайын деп турганда ташкенден чалып алейкум салам. Бұл салдат деген керек болсо президент деле ұстап боюнча тұрғызып кое берет эмеспи ушулар бар чек ара тынч уктап жатабыз деп якубжан күлүп койду аныңыз да туура сиздер менин машинемдин артынан жүрө бериңиздер деп офицер чуркап барып өз машинесине барып отурду артынан алардын машинеси да кетти жолдун чети менен солдаттар чуркап жүрүшкөнүн көрүштү бул да алардын казармалары чек ара менен кемпир абад суу сактагычын кайтарышат деди якубжан артта отурган экөөнө карап ал экөө баш ийкеп коюшту бир аздан соң алдыдағы машина оң жакка бурулду айбек жанда алардын соңынан айдап баратты ал жерде да блокпост бар екен шлагбаум ачылып турган солдат алар өтүп кеткенче какайып тура қалды. Түпті жол менен жогору қарай кете беришти суу сактагычтын түбүнө жетпей қатар тизилип өскөн мажүрүм талдардын түбүнө келіп тоқташты. адар екі каналдын ортосундагы бақ ичиндеги жыгач төрүнү көздөй басышты жаш өзбек жигит колуна чөгү менен суу куюп қолындағы сүлгіні сүлгүнү якубжанга берді рахмат ука кем болбо деп сөріні көздей бет алды мирзо менен түрүгөн да шайқашты чайкашты колун алған алган якубжан силер төргө мен сыйлаған коногум болосуңар деп аларга сый көрсөттү экөө буттарын чечишип сөрүгө чыгып отурушту мирзожан үкам сіздің досыңыз мен да досым Бүгін тағаларыңыз бізге белеке берген бейиштин төрінде болған бұл жерде қонақ болып кетиңиздер өз куткаруучуларыбызды сыйлап жөнөткөн биз үчүн чоң сыймык төлөгөн баронды атқан аткан колуңузду ана бир марте кармап Сіз сиз биздин куткаруучубуз болосуз деди якубжан аке төлөгөндүн колун кыса кармап жатып Сіздер жакшылап эс алып отура бериңиздер мен барайын деп жанагы офицер ордунан турду айбекжан акеңизге мөмө жемиштен салып беріңіз. Шекараны араны аскер адамдарының курсагы тоқ болушы керек туурабы туура якубжан ака Сіз бар үчүн ушул постто кызмат қылып, үй бүлөмдү багып отурам Сізге ыракмат эч нерсе эмес убагында сенин атаң да берген бала чақаға біраз аз мөмө жемиш ала келдик эле ооз тийишсин ыракмат акежан офицер ыракмат айтып айбекжан экөө чогуу кетишти төлөгөн бир караганда багаждан баштыктарды салып берип жатканын көрдү эки каналдын ортосунан суунун шамалы уруп тургандыктан күндүн катуу ысыганы билинбей салкын тартып жатты оштун мээ кайнаткан ысыгын унутуп кое турган жер экен деди төлөгөн бет маңдайындагы жүзүмдөн ооз тийип жатып шапатаны караңыз туура айтасыз абанын тазалыгын караңызчы керемет дегендей бар якубжан жанында турган төлөгөндү колдоп сүйлөдү Kalariyesi alganca can başlap, azazdan tamaktan türlü oturuştu. Cazlıkla suyunu çatkan kalıbın buzbayı Yakup can. Aybek can, açtı kara koyunuz dedi. Al başını yıkayıp aç kananı gözlüyüp basıp gitti. Birazdan gün cetip gelip damda koyuştur dedi. Cahşı, ündüklü netine açmışıp çatat. Barondan kutkargan silerdiği adamlar bana bir tavak açıcı albasam anda benim yaşımdan tuzu kem bolu kalat. Yükeler. бу аш силерге тур. алтындай болған уақтыңыздарды маға бөліп тұрғаныңыздарға жетін албай турам деді қолын көкүрөгүнө алып төлегенді қарап. Төлеген досум якубжан ака да анча адамға баш фаргана өрөөнүндөгү қадыр барктуу адамдарды сыйын көріп кетели сен айтып жатқан соң мен да макулмун э бұл басқа кеп болғаныңызға болгонуңузга катта ракмат үкөжандар айбекжан кекириктин этинен алып келіңіздер бир аздан соң ашпозчу кыпкызыл қызылғылып құрылған кекиликтин етін алып келді. Қырғыздар күчтүү жылқының койдун етін жей бербей деликатестен да жеп турсаңар ачкадан дагы деп күлді якубжан аябай даамдуу экен деди төлөгөн кекиликтин этинен ооз жатып мен дағы бірін ирет кекіліктің етін жеп жатам укмуш даамы жакты деди мирзо аш болсын — деди якубжан тиги экөөнө жайдары гана Alar sülüşü oturkan da bir çöntök telefonuna çaldı. Ansız dele baronun baldarı biz dizde hep gerek dedi Mirza. Bugün ertengmeden baronun baldardan dağı bir öğesine atıp getiştir de mağa telefon çalıştı dedi Yakupcan bir kek oyunu karap. Emi alardında düşmanları göp, baronga işenip alardağı dalayın türme götüğüp kançasını sındırışkan ile. O şolar öz eserini alıp jat jat dedi Mirzo. Düşmanları da göp top, top alışkan. Mirzocan ukam, tur aydı atasın. Bu dünyada varlık nersenin nesi var. Tayanğa nişengen baronu yok. Çildeyi taraşıp, görüngen de kaçıp jürüşüttü. Emi berkiler de kelme gezek deyip, esemini alıp jatırsa gerek. Biri kam degen uşu da, dedi Yakup Janaka. Tura, dedi tülügün oylanıp kaldı. Tura, dedi tülügün oylanıp kaldı. Bir uaqta Aybek basıp gelip, şef, aştayar bol kaldı. Alıp gele vereyim dedi kolum borunu alıp. ал жерде көпкө чейин көңүлдүү отурушту качан гана асманга жылдыздар чыга баштаган кезде ордуларынан турушту алардын машинасын тосуп алган офицерге да телефон чалып коюшту айбекжан ашып калган ашта аштан мөмө жемиштерден салып ал биздин постто турган балдарга берип өтөлү ал дасторкон үстүндөгү мөмө жемиштерден казанда калган аштан баштыкка бөлдүрүп салды дагы машинанын артына салып өзү барып отурду Жанағы офицер қайра келіп аларды алып кетті. Өздердің чек арасынан қойып коюп кайра кайтты блокпостына жақындағанда жанағы салдат тосып шықты. Салдат, бұл силерге деп айбекжан жанағы баштықтарды алып чыгып шлагбаумда шық турган солдатка карматты рахмат акалар, деди ал шлагбамды ачып жатып алар тез эле ош шаарына барышты мирзажан качан кетесиңер Ертең менен ерте чыгабыз го анда мен үйүмдө эле эс алып чыгып кеткиле болады. болот өтең тең болышты. Түні жақшы жакшы Айбек айбекжан аларды эрте ойготту алар бети башын жууп сакал муртун алышканча чай коюп даярдай койду якубжан болып төртөө чогуу отырып чай ичишти якубжан тигилер менен кучакташа жатып силер менен чогуу отурганыма абдан курсанд болдум жол жолборсум аман болуңуз кудай сизге өмүр берсин шаарга келсеңиз сиз үчүн эшигим дайыма ачык көрүшкөнчө аман болыңыз деп ал төлөгөндү кучактап коштошту якубжан менен коштошуп машинасына отурушту да досунун үйүнүн короосуна кирип келишип аяш баласынын машинасын беріп мирза экөө ниваны айдап короодон чыгышты алар жолго чыгышканда шаар дагы деле уктап жаткан болчу шаар ичинде бирин экин гана машинелер көрүнө калат жолдо машиналар аз болгондуктан алар жолды бир топ арбытып алышты талдык ашуусунун үстүнө чыга бергенде артынан Мерс менен бирөөлөр қуып жетти машинадан бирөөсү башын чыгара токтогула дегендей белги берди да Ниванын алдынан қыса баштады Мерзу машинаны айланып өттү да газды болушунча басты ортодо атышуу башталып кетип төлөгөндүн далысына ок тийди бирок төлөгөн жакындап калган мерсти дөңгөлөк атты эле ал жолдон чыгып барып бир нече ирет ала салып кетип чоң ташты сүзүп токтоп калды мерзо машинени токтот деди да ал аңтарылып турган машинаны көздөй чуркап барды ичиндегилер жанталашып чыгабыз деп жаткан барондун балдарын төлөгөн бирден атып баштады бирөөсү машинадан эптеп чыгып качып баратты анын монгол экенин ал алыстан эле тааныды төлөгөн анын артынан кууп жетип барып атып өлтүрдү контроль кылып дагы аткын деди мирзо төлөгөнгө карап бир аздан кийин машинанын багынан агып жаткан бензин күйүп кетти төлөгөн кеттик бул жерде турганга болбойт ал кайра келип машинага отурду колундагы канды көрүп мирзо колуңа ок тийиптир деди төлөгөнгө карап ал машинаны катуу айдап бара жатты кийинки көрүнүп турган кыштакта мирзонун айыл өкмөтүнүн башчысы жумакадыр деген досу бар эле ары бери өткөндө кээде түнөп кетчү мирзо эски досун үйүнөн тапты эй тажик сен асманда түштүңбү деп экөө кучакташып учурашты бизнес кылалы десек ош жакта бизди батырбай атышат артыбыздан кууп келишип тазалап салабыз деп өздөрү авария болушту ал эми досума алардын огу жаңылды сенин жардамың керек болуп жатат дос андай иш болсо райондук ооруканага алып барыш керек деди жумакадыр жок бул иштин артынан милиция аралашат ооруканага менттер сөзсүз барышарын мен сезип эле турам өзүң билесиң ал жерде ар бир келген оорукчан адам катталат жолдогу авария үчүн досумду кармап кетиши мүмкүн акчасын канча болсо берем ишенимдүү бир врачты тап сенин үйүңдө дэле окту алып салсын врачты жакшы ыраазы кылам андай акчаны ал врачың бул жерден бир канча жыл иштеп дагы таба албайт деди мирзо жумакадыр менен мирзо ок тийген жеринен кан агып жаткан төлөгөндү чоң үйгө алып кирди бир аздан соң жумакадыр райондук ооруканада иштеген а айылдаш инилеринин бирөөсүн алып келди мына бул жерде экен деди врач колу менен кармалап жатып оңой элеби деди төлөгөн чыдасаңыз эле болду көп убакытты деле талап кылбайт өткөн жумада бир чек арачыны ушундай жараты менен алып келишти тез эле алып салдым деди врач канча убакытта бүттү деди мирзо тез эле деди да кан болгон жерлерин бинт менен тазалап чыкты өзгөчө ок тийген жерин спирт менен тазалаганда төлөгөн чыдай албай кетти көзүнөн жаш чыгып кеткенин да байкабай калды ок көздөп кеткен жерин тим эле куйкалап кеткендей туюлду оорутпай турган уколду төлөгөнгө сайгандан кийин ал эч нерсени сезген деле жок көп өтпөй врач окту алып чыкты да мына эстеликке алып койсоңор болот деди да мирзонун колуна карматты ошондон кийин төлөгөн бир топко шалдырай түштү врач бир сыйра спирт менен тазалап туруп бинт менен таңып берди да бинт дары бир жолудан колдонучу шприцтер керек болуп калышы да мүмкүн ошолорду калтырып кетем деди врач жанында турган мирзого мирзо машинадан акча алып келип врачка берди төлөгөн алар чыгып кетишери менен мирзого карап азыр эле кетип калалы антпесе ачуудагы өрттөнүп жаткан машинаны көрүп милиционерлер сөзсүз түрдө издөө салышат кара мыктагы чек арачыларга кабар жетсе биз чек арадан өтө албай калабыз машинадан менин башка көйнөгүмдү алып келчи алмаштырып алайын Үйесі келсін келсин айтып анан шығып кетелі, деді Мирза. мерзо қан болгон көйнөктү бинт үколдың қалдықтарын бір баштыққа салып ал доқ қылбай жолдан жоқ қылады, —- деді төлігін ешке шығып бара жатып Бір жерге токтоп өрттөп салам мирзо акылыңа ракмат жумакадыр врачты машинасына салып үйіне жеткіріп қойып кайра келді. Мирза мирзо башқа башка көйнөгүн которуп кийгенге жардам Жума қадыр дос саға рахмат, биз эми чыгалы қанша жатып биротоло сақайып эс алып анан Жоқ жок деп мирзо шашылып жатты алар жумакадыр менен коштошуп қайрадан жолго чыгышты төлөгөн мурункуга қарағанда өзім бир топ жақшы сезіп қалды. Ең талада кетип бара жатып мирзо машинаны тоқтотып газетаға ороп тұрып, қан болгон көйнөк менен бинттерді өрттөп жиберди Біраз аз кейін кийин асмандан самолеттордун шыққанда мирзо асманға қарап Бұл самолеттор бұл жақта эмне адашып жүрүшөт деп төлөгөнгө суроолуу карады мчстин самолеттору го жок булар аскердик самолетторго окшош ко деди мирзо асманды карап жатып самолеттор жерге жақын учуп кара айлын көздөй өтүп кетишти кыштактын үстүнө келгенде самолет бомба таштап өткөндө айыл ичи тополоң тоз болуп жатып қалды. тоо арасында эч нерседен бейкабар жүргөн айыл тургундары мындай учурда кайда качарын билишпей көрүнгөнү ар тарапка башаламан качып чуркай баштады асмандан бомба түшкөндө четки үйдөгү кишинин эки баласы кызы көтөрүлүп барып жерге түштү үйлөрдүн чатырлары шамалга учкандай учуп жатты өзү болсо мал сарайдын жанына барып кулады эки баласы заматта каза болуп ал эми кызынын колу жулунуп ал кыйкырып жүрдү аны көргөн аял чуркап барып башындагы жоолугу менен колу жулунуп кеткен жеринен катуу кыса таңып берди ал эми жулунган колу болсо бир аз кыймылдап барып токтоп калды уйларга бомбанын осколколары тийип ичтери жарылып ичегилери чубалып көздөрү чанагынан чыгып кетчүдөй болуп өкүргөн бойдон жерде жатышат айыл ичи топалаң түшүп үйлөрүнөн чыгып качып жөнөштү машинасиы барлар жарадар болгондорду салып алышып рай борборду ошту көздөй качып баратканын көрүп төлөгөндөр бир азга туруп калышты эмне болду силерге деди мирзо качып кетип бараткандарга карап Қыштақты бомбалап жатышат деді корккондон көздөрү алаңдаған москвичтин айдоочусу кимдер билбейбиз эмне болуп кеткенине башыбыз маң деди машинасын айдап өтүп кетип бара жатып алардын артынан да жөө жалаң болуп бир топ адам келе жатышкандарын көрүштү кыштактын тушуна келгенде зилдин үстүнө жыйырма адамдай жаш балдар кемпир чалдар чыгып алып качып кетип бара жатышат абалы оорлошуп кеткенин мирзо менен төлөгөн ошондо түшүндү қыштақты бомбалаған самолет тоғы жетпей қайра қайрылғанша, мирзо болушунча газды басып қарамықты көздей айдады мирзо алаңда басманды қарап қойып, машинасын қату ылдамдықта айдап бара жатты Біздің шекара постулға жеткенде мирзо өзі машинадан түшіп, вагонеткаға жақын турушкан шекарашыларға жақын барып документін беріп жатып па деп сұрамыш болды. қара тарапты бомбалашты окшойт деді тамек тартып жатқан офицер эмне үчүн керек бар. Жерге талға бар жергеталга ба. Оа! анда жолыңа түшкүн дағы кетип кал чек араны жапкыла деп буйрук түшіп қалса, кете албай қаласың- деді жанағы офицер кара тараптан көзін албай қарап тұрған калыбында ал сүйүнгөн бойдон машинесине барып отырған учурда баяғы чек салдат аны тааный қойып. эй ака крутой машинаңызды үйге таштап койдуңузбу деді төлөгөн экөөнө таанып ооба ал машина бензинди көп ичет деді деди мирзо солдатка алар чек арачылардан аман эсен кетишкен соң коркунуч артта калганын сезишти кара тейитке бомба таштаган самолеттор өзбекстандык экенин төлөгөндөр кийин билип отурат сайрон кыштагына жакын келип калышканда каратейиттин үстүнө бомба таштаган самолет қайрадан пайда болуп қалды. четте турган үйдің короосуна машинасын киргизип мирзо хаит жакты карап турду ал жакка да бомба ташташты боевиктер тоонун үстүнөн пайда болгон самолетту көргөндө сейсмостанциядан чыга качышып тоо аралай качып жөнөштү алардын аскердик бөлүгү турган жерде заматтын ичинде эч іш ким калбады баарысы качып кетүүгө үлгүрдү ал эми карапайым эл эч нерсеге түшүнүшпөдү бул жакта эмне адашып жүрөт дегендей карап тура беришти качан гана асмандан айыл үстүнө бомба түшүп жаткан кезде эстерине келишип бет келди кача башташты бир колуна баласын жетелеп бара жаткан кош бойлуу келинге жакын бомба түштү аял жерден көтөрүлүп баратып катуу бир кыйкырды анан кайрадан жерге кулады бомбанын сынықтары томпоюп турган курсагына тийип али жарык дүйнөгө келе элек баласы ичеги карды чубалып топурак канга жуурулуп жатып калды ал эми колудан жетелеп бара жаткан кичинекей баласы бир топ жерге барып түшүп жан берди тоо боорундагы кыштак ичи ызы чууга түшүп кээлери тоо тарапка қалғандар өсүп турган жүгөрүнүн арасын аралай качып баратышты самолет кайрадан учуп келе жатканда алар жүгөрүнүн арасына жер менен жер болуп жата калышты ал эми самолеттогулар боевиктерди көрдүбү тоо арасын аралай аткылап кирди эмне үнү куралжарк эмне үчүндүр куралчан боевиктер аларга жооп кылып аткылашкан жок аткылашса өзүлөрүнүн кай жерде экенин билгизип коюшмак чоң таштын түбүндө жашынып жаткан алардын командири жума колундагы тапанчасын алып бириң да менин буйругумсуз атпайсың деп кыска гана айтты жанагы самолет кайрадан пайда болуп башаламан таштардын арасын аткылап кыштак үстүн бир айланып чыгып ошол бойдон тиги көрүнүп турган тоолордон ашып кеткен боюнча кайтып келген жок жума өз жоокерлерин калдайган чоң бак дарактын түбүнө чогултту төрт беш жарадар болгон эле болбосо калгандары аман эсен экенин көрдү анан командирлеринин бири абдулазизди жанына алып суунун жегіне барды дагы экөө сүйлөшүштү абдулазиз биздин арабызда ташкенттин тыңчы адамдары бар окшойт командан эмне үчүн андай ойлоп жатасыз анткени наводканы так бергенине караганда биздин арабызда бирөө бар жанагы Навачы жаш бала табылдыбы жок ошону издегиле балким ал сатылып кеткендир биз бири бирибизден ушинтип шек санай берсек анда эч кандай жете албайбыз аның да туура алар көп сүйлөшүп турганы менен бир пикирге келишкен жоқ. абдулазиз канчалык ынандырса да жума өз жокерлерінің арасында тыңчы бар екенін сезіп турду бирок ким екенін біле алған жоқ. ал қайра барып жокерлеріне қарап бүгүн айылға түшпөйбүз ташкенттин бізді жок кылуу боюнча арам бар окшойт тоонун арасында жатабыз деді жума алар болғандай болгондой унчугушкан жоқ кеч кирип бара жатканда жума өзүнө караштуу эң ишенген жоокерлеринен беш алтоону алып айылды көздөй ылдый түштү мүрзө тарапта бүгүн каза болгон келинге жайгазып жатышкандарды көрдү дүрбү салып баарын өз көзү менен көрүп турду алардын алдында автомат көтөрүп бир эки жигити кетти эч ким жок таза экен деген жоокердин рация менен чалган үнү угулду үйүнө кирсе баласы менен аялы катуу корккондон бушта тыгылып отурушкан экен баласы чуркап келип атасынын мойнуна асылды жума жашаган үйдүн ээси кыргыз жигит айтбек келип калды ал түз эле жумага жакындап келип жума аке огородго анан тамдын аркасына да бомба түшүп жарылбай турат качан жарылат экен деп коркуп атабыз ал эми коңшубуз жумабай аксакалдын үйүнүн үстүнө бомба түшүп чатырын да жарылбай асылып турат деди айтбек кана кай жерге түштү көрсөтчү деди жума алдыга түшүп баратып алар сыртка чыгышып огороддун ичиндеги анан тамдын артындагы жарылбай калган бомбаны барып көрүштү а андан ары сейсмостанциянын жанындагы жумабай аксакалдын үйүнө баш адаш ака амансызбы деп командир жума намангани жумабай аксакалдын үйүнө кирди аманмын бирок үйүмө киргенден коркуп атам тиги бомба тамдын шуунан бери асылып турат деди өңдөн кетип катуу коркуп калган жумабай аксакал кана көрөйүнчү деди жума намангани үй ичине баш жатып абышка үйүнүн эшигин ачып командирге жол бошотту Тамдан тамдын шыбында асылып турган авиабомбаны көрдү да мен бир аздан кийин бул боюнча специалисттерди жөнөтөм ага чейин коопсуздук үчүн башка үйгө барып тургула деп чыгып кетти ал өзүнүн баласы менен аялын ошол айылдагы досунун үйүнө таштады да кайрадан тоо тарапка кетти абдулазизди өзүнө чакырып кыштактын ичине кире бериш жерлерге өзүбүздүн жоокерлерден коелу ар кандай күтүүсүз кол салууга даяр турушубуз керек деди жума туура анан кыштактын четине да өз жигиттерибизди коелу жергиликтүү адамдардан коркуш керек алыстан тууган уруктары шаарда окуган балдары келип калышы мүмкүн биздин жоокерлер аларды тааныбайт туура айтасың деди жума чоочун адамдардын келгенин карап турушсун айыл аксакалдарына ушул маселени айталы анда ошентели дешти да жоокерлерин бөлүштүрдү кечке жуук айыл аксакалдарын өзүнө чакырып жанагы оюн айтканда аны туура көрүштү бөлүштүрүлгөн жокерлер автоматтарын көтөрүп алышып айылды көздөй кетишти ошондой эле жарыла элек бомбаларга дагы эки сапер жоокерин жөнөттү алар авиабомбаларды капсуласынан чыгарып жараксыз кылышып тебеленди эмес жерге көмүп коюшту кечкисин үч куралчан жокер анан жергиликтүү балдардан экиден кошулуп көчөлөрдү аралап жүрө башташты хаиттин чыга шығар бериш жеринде жардын кырындагы жерди казышып ичине чөп салып автоматчан жоокерлер жол жақты қарап жатышты төлөгөн менен мирзо хаитке кечке жуук қайтышты. алар сайрондон ылдый түшүшүп чоң жолго чыгышты дагы оң жакка бурулушту тажикабаддын тушунан өтүшүп бир аз жүрүшүп жар бойлоп кетип бара жатышканда алды жактан автомат көтөргөн жоокер чыгып токто дегендей белги берди кайда кетип баратасыңар да хаитке деди мирзо документтериңерди көрсөткүлө мерзо унчукпай туруп документтерін автоматчан жокерге карматты тиги жокер текшерип бүтүп мерзонун документтерин кайтарып берді. төлөгөн таштын арасында дағы 4-5 автоматчан бовиктин жашынып турганын байкап қалды. мерзо машинаны ордунан жүргүздү дагы айылды көздөй айдап кетті. айылга кире бериш жерде бир уй торпогу менен өлүп жатканын көрдү шектүү деп качып жүргөн абайчыны тоонун арасынан таап келишти бийик чокуда күйіп тұрған жыгачтарды көрүштү боевиктердин бирөөсү айыл жакты карады дагы самолетторго навоткен ушул берген окшойт отту ошого жаккансың го деди экинчи боевик үшүгөндө жаққамын деп навайчы актанымыш болды. ал кармап келе жаткан автоматчан жуманын жокерлеріне командирдин колунан өлгөнчө мени ушул жерден эле атып салгыла деп жалдырады жок сен идуну мыйзам боюнча соттолосуң деди аны алып келе жаткан автоматчан жигит ал отура калып жалбарып суранды эле беркилер көнбөй коюшту айылдын чети менен тоонун этегине айдап барышты бомба таштаган күндөн бери алар коктунун ичинен кыштакка түшө элек болушчу комсомолабад жактан өкмөттүк аскерлер менен согушкан тажик оппозициясынын жоокерлери бир бтрди алып келишкен экен боевиктер жардап бтрди айланчыктап карап турушканда тигилер колго түшкөн наавачыны кармап келишти от жагып отурган жеринен кармап келдик Алдырынча даракка байлап койгула командир келет өкүмдү ошол чыгарат колго түшүрүп келген наавачыны ошол жердеги даракка байлап коюшту бир убакта баягы барондун джип машинеси менен жума келди дагы каримовдун қармап кармап келдиңерби сен кгбнын агенти болуп жүргөнсүңбү деди наавайчынын көзүнө тике карап жок мен болгону үйүмдү балдарымды сагындым менден согушкан адам чыкпайт экен мен болгону навайчымын. нан жапкандан башканы билбейт экенмин ошон үчүн бул жактан качтым биздин арабызга сени кгб жөнөткөн мен билем деди жума ошол учурда аны кармап келген боевиктердин бирөөсү жумага жакын келип бирдемени шыбырады командир баш ийкеди кудай акы андай эмес наабайчы тоодо от жакканың чынбы ал чын тоонун арасы суук экен үшүгөндөн жактым сен жаныңды жебе бизди бомбалай турган самолетко от жагып белгини сен бергенсиң командир калп айтсам баламндын боорун жейин мен эч кандай самолетко сигнал берген жокмун кгбга канча жылдан бери иштеп келесиң мен иштеген эмесмин өмүр бою набайчы болгон адаммын калп нан уруп кетсин жума эмне кылышты билбей турду да жанындагы абдуләзізге карап аркан таап келгилечи деди Бір аздан кейін арқан таап келісті. Бұл чыккынчы айтқысы келбесе мен адыр оң ойлай айттырам деді. байланып тұрған наабайчыны чечип бір колу менен бутун бтрге екінші бутун даракка байлашты азыр айтпасаң чатыңдан айрып салабыз деді жұма. мен каримовга дагы кгбга дагы иштеген эмесмин наавайчымын бтрди жүргүзгүлө деді, да жума өзі буйрук бере баштады Бір уақта наабайчынын қолы буту керилип туруп айтасың ба деді абдулазиз аға жақын бас барып тиги набачы катуу корккондон калтырап шарылдата сийип жиберди эмне штаныңды булгап койдуңбу деді жума коркуп жатам анда ның агенті болғанмын деп айтсаң қой берем деді жұма намангани агент болған емеспін қарап тұрған жоокерлер қатқырып күліп да жиберишти чынында шымынан ылдый шырылдап сийдиги ағып жатқанын жұма өз көзү менен қалды жума бтрдин айдоочусуна айдай бер деп буйрук кылды ошол тоонун арасын жаңырткан наавайчынын жал барып жалдыраган аянычтуу үнү угулду бир аздан бтрдин үнү аны басып кетти жума өз жоокерлеринин катарында бул окуяны карап турду бтр бир аз токтоп туруп анан булкунганда наавайчынын денеси экиге бөлүнүп жатып калды бул окуяны бардык жокерлер карашып көздөрүн алышкан жок денеси экиге бөлүнүп жатканда көпчүлүгү карай албай коюшту бтр бир аз ары жүрүп барып анан токтоду буга чейин каткырып күлүп жатышкан боевиктердин жагы жап болду да күлкүлөрү тып басылды жума өлгөн қарап карап турган жоокерлерге карап бул баарыңарга эскертүү эгерде араңарда президент исламжанга өзбекстандын коопсуздук кызматына иштей тургандар болсо мына ушундай өлүм күтүп турат чыккынчынын эч кимисин аябайм аларды ушундай гана өлүм күтөт итке ит өлүм деген ушул деди да джип машинасына отурган бойдон жогору қарай кетті. алып барып көм салғыла деді абдулазиз өзүнүн мужеиттерине қарап бұл окуядан кейін ал жерде тұрған жоокерлер эстерине келе албай тұрып қалышты. жума сайрон жақтан джип машинеси менен келе жатқанда анын жанында тұрған спутник арқылы тартуучу телефонын іштетіп эмир тахир юлдаш менен байланышты урматтуу эмир тоонун аркы жагына качан өтөбүз ошону айтып койсоңуз болот эле мен дагын жолго турган адамдар менен сүйлөшүп туруп кабар берем деген эмирдин сөзү угулуп жатты хоп болот анда сиздин байланышыңызды күтөмүн биз кайсыл убакта десеңиз ошол убакта даярбыз деди жума жуманын шопуру джипти чоң жолдон буруп хайит кыштагын көздөй айдады ошол окуядан жыйырма күндөн кийин кеч кирип калган убакта мирзонун үйүнө абдулазиз менен дагы эки автомат көтөргөн жигит кошо келди бул күндөрдүн арасында алар эч кайда деле чыгышкан жок командир силерди чакырып жатат деп гана кыска сөз айтты сейсмостанцияда 200 жүздөй автомат гранатомет көтөргөн боевиктер күтүп турушкан экен жума төлөгөн менен мирзо экөөнү чакырып баткен тарапка жолго чыгабыз Экөң бизге жол көрсөтүп барасыңар уктуңарбы уктук командир үйдөгүлөр менен коштошуп чыгууга болобу деди мирзо болот бирок жарым саат кана абышка сен барбай эле кой бул жакта үй бі бөлөң жок болгон соң деп жума намангени сатын карады командон мирзого жарым саттай уақыт беришти төлөгөн деле жуманын айтканын туура көрдү мирзо үйүндөгүлөр менен коштошуп тез эле чыкты бул убакытта төлөгөн өзүнчө ойлонуп турду мирзо досу экөө ошентип тагдырдын эки айрылышында калганын сезди бир жагы колуна курал алып бийликке каршы күрөшүү ал эми экинчи жагы кайрадан түрмөгө барып олтуруу экенин түшүндү андан да экөөнүн түрмөдө камалып отура беришип жаштыгы да өтүп кеткен жуманын катарына кошулбаска айлалар деле калган жок командон аларды күтүп эле тургандай абышка кана жолду баштагыла деп жума төлөгөндү карап өкүмдүү буйрук берди мен абышка жашына келе элекмин деди төлөгөн жактырбагандай бул турган сароз ооз балапандарга салыштырмалуу айтып атам деди жума Андай болсо абышка дегенге макулмун деди төлөгөн жылмайып абышка сен жолду көрсөтүп койсоң эле болду калганын өзүбүз эле бүтүрөбүз жаш салдаттар шыққан тоолордо кыйналып қаласың го деді командон Егер ушулар ашқан ашулардан аша албасам анда бир кулагымды кесіп беруге деп төлеген жұмаға қарады. аны да көрө жатарбыз Құлақсыз қалбасаң эле болды деді жума күліп. ошол жерде тұрғандардың барысы алакандарын жайышып бата кылышып анан алдына түшіп эки жүздөй құрал жарақ көтөрүшүп камуфляж киген боевиктер дарияның жегіндегі жол менен тоо тарапты көздөй кетип баратышты тоонун этегинде дарактарга он бештей ат жети сегиздей эшек байланып турган экен ок салынган жяшиктер менен башка жүктөрдү ошолорго жүктөштү да коктунун ичи менен жогору карай кетишти төлөгөн менен мирзо алдыга түшүшүп жолду көрсөтүп жүрүп отурушту албетте алар бир аз жүрүшүп бийик тоолорго чыга баштаганда көпчүлүк боевиктер баса албай калышты чөлдө чоңойгон жуманын жоокерлеринин анча мынчалары бийиктиктен түтүк болуп жатышты бирок жума аларды тур ордуңдан бул сага анжиян ташкент фергана намангандын пахта таласы эмес баса атып салам деп қорқытып жатты Биік ашуға чыкканда бир канчасынын мурдуларынан кан атып кетті. көрүнүп тұрған бийик ашуға жетпей дагы бир ирет тыныгуу жасашкан соң жуманын жоокерлери мирзо менен соңынан соңунан кетип бара жатышты ашуунун кырына да бул экөө башкалардан мурун чыгышты сен тоого чыкканда менин жигиттериме караганда тың экенсиң башында ишенген эмес болчумун кулагың өзүңдө калды деди алардын соңунан ашуунун чокусуна чыгып келген жума айтсам ишенбейсиң да абышка мага кызмат кылбайсыңбы чөлдүн балдарына чынында ашууда жүрүү өтө кыйын ал эми кызмат кылуу боюнча ойлонуп көрөйүн деди төлөгөн жума ашуунун белиндеги тегиздикке чыкканда чарчап чалдыгып калган өз жоокерлерине эс алууга уруксат берди тоолордун чокуларында карлар жаткандыктанбы төмөн жакка караганда кыйла суук болуп турду ашуудан аман эсен өтүшкөн соң бир аз мурунку болгон кыйынчылыкты унутуп деле калышты кеч кирип бара жаткандыктан алар талаада бир түн түнөштү бир миң тогуз жүз токсон тогузунчу жылдын жыйырма сегизинчи июль күнү боевиктер шудума жайлоосунун деген жерине келишет эртеси ғана қорғон айылына басып кірішеді сакалчандардын курсагы аш болғандықтан нан жаптырышып бир қойды сойдырып жешет боевиктер ал кыштакка кушкейв буркандын үйүнө жайгашат эки күндөн кейін зардалыга жақын қалғанда жума абдулазизди өзүнө чакырды тиги көрүнүп тұрған зардалы кыштагк екен. абышка зардалыға чейин аралығы қанша менимче қорғон менен зардалының ортасы үш чакырымдай бар ғо, —- деді төлөгөн сен қырғыз болған соң алар шек албайды төлөгөн менен мирзого дагы үч автоматчанды кошуп алып барып кел қыштақта ким бар екенін билгиле деді жұма абдулазизге жарайды деді да абдулазиз тигилерди алып айылда ким бар екенін біліп келиш үчүн чалғынға кетишти қорғонға келген адамдарды эмне кылабыз деди боевик кыштактын четине бирөөсүн да чыгарбагыла алар бизди көрдүк дешип солдаттарга кабар берип салышат деди жума төлөгөндөр айылга кире бериш жерде бир аз турушту дагы тонун үстүнөн айланып өтүшмөк болушту дүрбү салып көрүштү эле көп деле адам көрүнгөн жок бул жакка негизинен тиги айылдын баш жагындагы жыгач көпүрөдөн келишет биринчи ошол жакты алышыбыз керек деди төлөгөн анда көпүрөгө бизди алып бар деди абдулазиз колундагы дүрүү менен эки жакты карап жатып бир аздан соң алар асканын түбүндөгү жыгач көпүрөгө келишти туура мирзо сен бул бир жоокерди алып командирге бар кыштакта бир дагы әскер адамы жоқ экен дегиле биз ага чейин көпүрөнү кайтарып турабыз деди абдулазиз мирзого буйрук беріп жатып чабармандын келишин күтіп отырған жума анын алдынан өзі тосып шықты. айыл тургундарынан башка эч ким жок экен абдулазиз жөнөткөн чабарман жокер. жума жерде жатқан жокерлеріне тургула деп буйрук берді да өзі алдыға түшіп баратты құралчан адамдар автоматтарын алышып катар тизилишип зардалы айлына жарым саатка жетпеген убакыттын ичинде кирип келишти бул жердин айыл башчысы аксакалы болсо мында алып келгиле деди жума намангани арадан жыйырма мүнөттөй убакыт өтпөй айыл аксакалы мамакадырды таап келишти аксакал кыштакта аскерлер жокпу деди жума алдында турган ауышқа карап кайдагы аскерлер болмок эле эч ким жок төрт күн мурун үч милиционер келип кеткен эмнени сурады чоочун адамдар келишкен жокпу деп сурап кеткен айыл өкмөтү кошулуп жүргөн мен билгенден болгону ушул качан келишерине алар айтышкан жокпу жок айыл өкмөт жакын жерде жүрсө керек көргөндөй болдум деди кадыр эгер келе турган болсо бизге айтып коесуз биз убактылуу гана бул жерге келдик азыр бул жигиттерди жайгаштырууга жай керек мурунку мектепке жайгашсаңар боло берет айыл өкмөтүнө айтып койсоңор туура түшүнөт го деди кадыр аксакал мектепте балдар окубайбы муру мектеп болгон азыр бош эле кээде намаз окуганга кирип турабыз азиз мектепке жайгаша бергиле деди жума намангани биз силерге жамандык кылбайбыз эгер тамак аш эт сатып ала турган болсок силерден сатып алабыз доллар менен берип турабыз биз бир аз туруп өзбекстанга өтүп кетебиз аксакал туура түшүндүңүз да деп жума намангани аксакалга жылуу жумшак гана сүйлөдү силерди кубалаган эч ким жок каалаганча жашай бергиле деп мамакадыр аксакал жооп кайтарды сиз түшүнүктүү аксакал экенсиз баары сиздей болушса гана элге зыяныңар тийбесе эле болду жок бизге керектүү нерсенин баарын сатып алабыз базар басынан жогору беребиз силерден бекер эч нерсе албайбыз акча менен гана алабыз ошону көңүлүңөргө түйүп койгула айтмакчы баткенден зардалга кайсыл жолдор менен келсе болот деди жума намангани машина жол мына жогортодон келет ал эми жөө жалаңдап кудай кудай деп асканын боорундагы жол менен келебиз бул өтө опурталдуу жол ар бир үйдөн төшөнчү чогултуп бергиле акчасын беребиз айылдын аксакалы катары ушул жагын уюштуруп бериңиз э мейли бош мектепти мечит кылып алалы деди жума намангани мечит деген мусулман баласынын үйү да жашай бергиле деп мамакадыр аксакал алардан кутулуштун амалын издеди менин жоокерлерим ашуун ашып келгенче курсактары ашты азыр бизге тандырга жабылган нан эт ун керек болсо силерден акчага сатып алып турабыз дагы айтып коеюн биз бул жакта көпкө болбойбуз фергана өрөөнүө өтүп кеткенге чейин гана да турабыз деди жума намангани хоп майли эрки өзүңөрдө анан биздин уруксаатыбызсыз кыштактан бир дагы адам чыкпасын биздин бул жакка келгенибизди силердин бийлик адамдарынан эч кимиси билбеш керек элге ошону эскертип коюңуз айылда тартип да болушы керек уктуңузбу Оқтып. элге айтып бара. айтмакчы жогору жактагы машина жол кайда кайдан башталат төмен жактан башталат ал көпүрө биздин айылды баткен менен бириктирип турган жалгыз жол көпүрө жок болсо бул жаққа бир да техника келе албай калат анда бошсуз деди жума тиги кишиге карап абышка аларды силер кимсиңер деп сураганга дагы буямасы келбей чыгып кетти Мама кийинки аксакал ақсақал да құрал көтерген сакалчандарды алыстан көріп қалды. мынча құрал көтерген жүздеген адамдарды башта көрген емес болчу сүйлөгөнүнө қарағанда өзбектер екенін билди айыл өкмөт ушул жақта жүрөт деп уктум ошону тапқыла тапкыла деди жума намангани абышка мечиттен шығып үйіне жеткенче қадамы арбыбай тим эле аттай болып, қадамдаған араң кетип баратты Арық боюнда кир жууп жатқан аялын көре қалып акырын гана үйгө кир деп айтқанға араң жарады эмне мынча ит қуғандай шашып келатасың жуулган кирди жайып коюп анан деді деди аялы кір жууп жатқан қалыбын жазбай токтот э кысталактын қатыны кір дегенде кірбейсің бе деп ақыры бир қарағанда ғана аялы бир нәрсе болғанын түсінді алар ертішіп үй ішіне киришти эмне болуп кетті анчалык эле деп аялы су болған қолын көйнегінің этегине аарчып ауышқасының соңынан кірді жергетал жактан жанагы сакалчан вахабийлер ооп келишиптир катыгын не дейт сакалчандарың қанша екен деді аялы оозун колу менен басып мен көргөн жүзден ашық қалғаны қанша екенін бір құдай кудай е енді не кылабыз баткен қашып кетеміз бе жоқ эмне кылмак элек ушулар айтқандай болобуз тиги жыгач көпүрө жакка дагы өз солдаттарын коюшкан окшойт өз ара сүйлөшкөндөрүн угуп калдым эми түнү качып кете албайбыз айыл башына пост коюшат екен. Хе, анда шорубуз курган екен да деп аялының өңі бұзыла түшті. басқа түшкөндү көреміз да алар үйге келіп қалса сыр білгізбеген ашыкча сүйлөбө деп жатқанда короодон итінің үргені угулду аялы терезеден үңүлө сыртка карады эле ити автоматчан үч адамга үрүп жатканын көрүп калды сакалчандарың келді ақсақал үйүнөн сыртқа шықты үй ээси сиз болосузбу деди абдулазиз үйдөн чыккан кишиге карап ооба келгиле деп абышка бет маңдайында куралчан турган адамдарды көрүп коркуп кетти атыңыз ким болады атым буркан бизге бир кой бир кап керек тапса болобу болот анда мына акчасы бекерге эч нерсе деп колуна доллар карматты тим ғой кой балам деди буркан ата биз бирөөнүн ак эмгегин жебейбиз ал эми бул акчаларга эртең чай шекер пахта май күрүч алып келип бересиз райондун чоңдоруна кабар берсеңиз аялыңызды атып салабыз сиз ошолорду алып келгенче аялыңызды биз кармап турабыз деп абдулазиз бурканга көзүнүн кыйыгынан карады тур дегенден башка сөз айта албаган абышка алар айтканга макул болду үйдүн ээсинен бир кап ун менен кой сатып алышты унду бирөөзү далысына койгон бойдон көтөрүп алып мечитти көздөй кетти сіз эмне тұрасыз убакытты өткөрбөй жөнөңүз деп абдулазиз бурканга қарады. Бурқан болсо нес болгон адамдай тұрып қалды. мен азыр деп үйіне кіріп балдарына қарап сақ болуп тургула эч жакка деп ешегіне куржунду таштап үстіне мініп алып жөнөп кетті ал эми сатып алышкан қойды өрүктүн түбүнө жетелеп барышып туяктарын жип менен байлап бүтіп қалышқанда алардын жанына жума келіп қалды. командан бата берип қойыңыз деді қолына бычак кармап тұрған боевик бисмиллахир рахманир рахим құдай жолында жүрген момун мусулманбыз ылайым жараткан аллах жолубузду ачсын көздөгөн максатыбызга жетип элибиз капыр каримовдон ислам мамлекеті болсын амин деп жума намангани бата қылды аның қолын қарап тұрған берки боевиктер де алақан жайышып бата қылышты айтқаныңыз келсин командон деді да койдун башын кыбыла тарапқа буруп союшту koydu muzdağın son çoğun örüktün bu tağına il varışıp soyup jatıştı. Burkandın ayalına gelip çoğun kazanını alıp getişti. Geç girip kalgan gezde tülügün mene da çet güyüge girişti. Sakal çandar silerdi görgün bu dep çocuk et davuşka. Biz de dağlar mın gelişti. Karşılık ile gül basın arsilerge tiyip et dedi Mirro. Bir koyumunun bir kavundun akçasını tülü alıp yetişti dedi üyesi tülügün dörgü karap. боевиктерди қапысынан көріп қалған Зардалының айыл басшысы акмурза качып жөнеді. ал теректердің арасы менен ылдый түштү да сай менен төмөн қарай чуркады отуруп артын қылшақтап қарап коет Жығаш көпүрөдөн өтіп, андан ары жалама асканын түбүндөгү жол менен жогору кетті. жума ошол түнелі Зардалының зардалынын жағына айылды қайтарғанға өз жокерлерін қойдырып шықты. Ошол түні Идуның аскерлерін, талдам ында башкарып келген жумана намангани зардалыда түнеп қалды, ал өзінің коопсуздугу үчүн тамдын үстіне шығып төшөк салдырып айланасына анын жан сакчылары автоматтарын жандарына бекем қармашып сақтық үчүн аны тегеректеп түнү менен коргоп жатышты алардын зардалыға кіріп келишкендерин азырынча баткендегі органдын адамдарынан эч кимиси биле болчу Бурқан ороз тажибай болып, зардалыдан чыгып бир топ жерге барып калган кезде алдынан зарддалы айылынын айыл башчысы акмурза чыгып калды аны көрүп жүзүнө кан жүгүрүп буркан сүйүнүп кетти акмурза биздин ал акыбалыбызды сурап койгонго жарабайсың акыбалыбыз өтө оор зардалыда бизди үч күндөн бери ва хабилер басып алышты коркутуп нан жаптырып койлорубузду союп жеп атышат албетте акчасын беришти бүгүн тоого чыгып кетишкенде сага кабар берели деп келдик мен дагы сакалчандарды көрүп качып келе жатам деди айыл өкмөтүнүн башчысы ак мырза кайда баратасыз алардын командири чай май күрүч шекер алып кел деп мага акча беришти менин үй бүлөм сакалчандардын колунда барымтада калды айткандарын алып келип бербесем болбойт деди буркан айыл башчысы акмырзага азыр түз эле райондун милициясына барып болгон окуяны түз эле айтышыбыз керек деди ак мырза жок мен айта албайм деди буркан аксакал эмнеге айта албайсың экөөбүздүн тең сакалчандарды көргөнүбүз чын да мен коркуп атам алардын командири эгер бийлик тарапка биздин келгенибизди айтсаң анда үй бүлөңдү өлтүрөбүз деп айтты буркан аксакалдын үнү каргылдана түштү корккондой түрү бар мындай калтырганыбыз болбойт тилим кыска мен айта коюп үй бүлөмдөн ажырап калбайын алар бир пикирге келе албай ылдыйкы айылга түшүштү акмырза өзүнүн досу мамашакирдин үйүнө баш бакты акмырза аны шакир деп айтып көніп қалған жайы бар Жақшы ал үйінде телевизор көріп отырған екен буркан ақсақал эшегинен түшүп аны талға жетелеп барып байлады шәкір зардиалины сакалчандар басып алышты районға кабар бербесек болбойт деп акмурза болған шындықты айтты ө нең урайындар десе сақалчандар келиштиби а біз жырғап телевизор көріп отурабыз азыр үйүңдөгүлөргө бір шылтоо айтып қой дағы чыккын сакалчандар бойынша айтпай эле деп шыбырай сүйлөдү а болутур мен азыр шығам деп шәкір үйіне кіріп кетті. ал үйінде көпке болған жоқ. андан нары газ элүү үч машинесы менен жолго чыгышты кыштактан райондун борборуна чейин бир топ бар ескілігі жетип қалған машина кыйчылдап шағыл жолдо баратты кысылышса да үчөө тең машинаның кабинасына отурушту баткенге түнгі саат он чендерде түделе түт эле бөліміне барышты Алдыдан шыққан барышты кимге келдіңдер деп кіріп келе жатқан үчөөнү қарады начальникке деді ак мырза келдік. аға айта тұрған сөзүбүз бар ал үйіне салғаны кетті, емне эмне бар мага айта бергіле качан сен начальник болосуң ошондо айтам азыр начальник менен байланыштыр бұл мамлекеттик іш деди жини келе түшкөн ак мырза айта бер мен ага айтып коем деди ал милиционер да кебелбей бұл мамлекеттик сыр аны мен саған айта албаймын Бұл жерде бір айылдын тағдыр байланып турат туура түшін. дежурный милиционер аларды жактырбаганы менен телефонды көтөрүп райондук ички бөлімінің басшысына шалды. чалды жолдаш начальник алған алганым үчүн кечиресиз Бұл жакта зардалы жақтан кишилер келишкен экен мамлекеттик сыр бар деп айтпай атышат келе аласызбы аракмат деді дежурный милиционер телефонды қойып жатып эмне деп жооп берді, деди ак Адыр келеді. Birazdan gün kızmattık maşinası menen naşallık geldi. Dejurne milisiyoner ordan kakayıp dura kaldı. Ha naşallık güyüp çatkan emne olup etti. Üyüme emele dedi milisiyon naşallıge. ki. kabinetinizde girip aytalı. Jürgüle. Ağ Mırza Burkan Avuşka olup anın kabinetine elçişe girişti. E, Zarzalını bayevikler bayi yükler alıştı. Hem ne deyip? Dip milisiyonun naşallıge etti. Сақалчандар бүгін басып алышты Бұл маалыматты дағы кімге айттыңар Сіз ғана ұқтыңыз. анда акимге айталы деп алар түт әкімге акимге барышты ал жерге райондун прокурору да келиптир зардалини сакалчандар басып алышканы боюнча маалымат ошол эле күнү облустун губернатору президентке чейин жетті. кетип бара жатқанда райондун прокурору акмурзага карап сен өзүң келбей бул жакка түшпөй башка бирөөдөн кабар айттырып жиберсең болмок экен Қайра зардалыға барсаң боевиктер сені аттырып салат деп айтты мен ал жаққа барбасам болбойт Құдайдың басқа жазғанын көреміз да емне болса да аман болғыла. Біз зардалыға кеттік деп Ақмурза имараттан шығып кетті. алар дүкенден жанағы боевиктер берген акчага керектүү чай чамектерди алып ошол эле газ элүү үч машинеси менен зардалыны көздөй кетишти жол алыс болгондуктан көпкө жүрүштү зардалыга бир аз жетпей алыш айылына келишкенде аларды көздөй чуркап келаткан адамдарды көрүп мамашакир машинаны токтотчу булар жөн чуркап келе жатышкан жок алар машинадан түшкөн акмурзаны көрүп сүйүнүп кетишти Ақмурза ушул жерден эле кайтып кет сакалчандар сени баткенге кабар айтканы кетиптир келсе эле атып салабыз деп жинденип атышат баткенге кетти деп ким айтыптыр билбейм башың аман турганда кетип кал деп жалбарып жиберди алардын айтканын ал туура көрүп мамашакирдин машинасын артқа бұрдырып дару алыш айылынан кетип қалуға ашықты. райондун акими абдрахман маматалиев зардалыны боевиктер басып алғаны боюнча хабарды кеш укту ал дароо эле өзүнүн иш бөлмөсүнө райондық ички иштер бөлүмүнүн улуттук коопсуздук кызматынын ошондой эле коргоо министрлігінің қызметкерлерін шақырып абал туурасында сұрады өзі де ош облысының губернаторы бишкектеги жетекшілерге зардалыдагы боевиктердин басып келгені боюнча маалыматты айтты август айынын башында бишкектен жогорку чиндеги офицерлер баткенге учуп келишти алар менен кошулуп зардалыга вертолет менен учуп барышып айылга жетпей конду кече күнү келген офицерлер менен жолугушуп болгон окуя боюнча угушту алардын койгон талабы эмне экен деди райондун акими бет маңдайында турган офицерге карап өзбек президенти каримовго каршы күрөшөбүз бизге коридор бергиле өзбекстанга өтүп кетебиз деген талаптарын коюп атышат деди офицер төшөнөктө деди аким ойлуу алар арвері бери талашып отурушуп акыры коргон айылынан үш үч чакырым жерге күзөт кое турган болушту акмурза алыш айылына буркан аксакалды колундагы жүгү менен ошол жерге таштап түз эле келіп, райондық райондук милициянын начальнигине акимге телефон чалып зардалыны сакалчандар басып алганы боюнча кабар берди милициянын начальниги телефондон таян айылында күтүп тур ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери барышат деп айтты кечки саат он бирлерде бир автобус менен таяндагы милиция бөлүмүнүн тушуна келип токтоду ичинде отузга жакын автоматчан милиция кызматкерлери бар экен командири түз эле ичкери кирип келип ал жерде отурган милиционерден акмырза деген киши барбы Ме, деп сурады менмин деди ал ордунан туруп жатып сиз бизди күтүп отурасызбы ооба менин атым асилбек деп милиционер өзүн тааныштырды жакшы болот кана автобуска отуруңуз жол көрсөтүңүз акмырза автобус ичиндеги милициянын кызматкерлери менен саламдашып алдыдагы бош орунга барып отурду алар дара айыл өкмөтүнө караштуу кызыл таш жылуу суусуна түнкү саат үчтө келишти жылуу суудагы адамдар уктабай көчөдө басып жүрүшкөн экен алар автобустардан түшөрү менен адамдар жетип келишти бизди коргой турган милиция барбы деп биринчи жетип барган абышка суроо салды барбыз деди асилбек абышкаларга карап сакалчандар жүрөгүбүздүн үшүн алып кое турган болушту силердин айлыңарга да келиштиби деп асилбек карыялардан сурады ооба он жети сакалчан келип тамак чай ичишип кайрадан тоого чыгып кетишти деди карыялардын бири кайс жакка кетишти мына көрүнүп турган тоого чыгып кетишти аларың кийиктей гана басышат экен тез эле тоого чыгып кетип калышты автобустан түшкүлө силер дагы мына бул тоолорго барып негизги точкаларды қарап турасыңар ошол жақтан дағы жаңы күч келе жатат деп уктум ошого чейин боевиктерди кыштакка өткөрбөшүбүз керек деп асилбек келген милиционерлерге кайрылды алар ар кимиси өз командирлери менен топ топко бөлүнүп тоону аралап кетишти генерал шамкеев жыйырма күндөн бери түштүктө командировкада жүргөн болчу ал бишкекке учканга даярданып жаткан күнү министри телефон чалып командирлердин көпчүлүгү баткен тарапка кетишти кыскасы баары ошол жакта сиз дагы бир эки күнгө калып толук тынчыганча баш көз болуп турбайсызбы деп калды министр айтып жаткан соң генерал шамкеев калууга аргасыз болду ал мейманканада отырып, гезит окуп жатканда эшик такылдап калды жай басып барып эшикти ачты полковник ногоев какая туруп саламдашты дагы жолдош генерал акыркы кабарды айтууга уруксат бериңиз тынчылыкпы баткендин дардалысын боевиктер басып алышыптыр туткунга түшкөндөр да бар экен ошол жакта жашаган эл ызы чууга түшүп жатптыр деп кыска гана кабарлады генералдын кабагы чытыла түштү дагы жогорку жакка бишкектегилерге кабарладыңарбы деп генерал полковникке суроолу карады жок бул кабарды менен сизге чуркадым азыр кабар беребиз деди полковник ногоев генерал кийинип чыккан соң алар түз эле милицияканага келишти ал жерден баткен менен байланышып жаңы маалыматты такташты кайрадан бишкектеги жетекчилиги менен сүйлөшүп бир милиционерди кармап кетишкенин айыл өкмөтүнүн орун басарына ок жаңылганын элдин ал жактан кача баштаганын айтышты оштогу жайгашкан биздин куралдуу күчтөрдү аскерлерибизди жыйнап ошол жакка жөнөткүлө өзүңүз баш көз болуңуз деди министр жарайт деген сөздү генерал айтты дагы телефонду койду генерал шамкеев дароо полковник ногоевди алып облустук ички иштер бөлүмүнө барышты кыркка жакын спецназдын балдарын чогултуп аларга полковник жаныбек Бакиевті командир кылып дайындады баары даяр болгондо алар оштон чыгып кетишти баткенге бурулбай соқтон чыгып түз эле бет алышты ал жакка кеч кирип калган кезде гана жетишти алар қачан ғана алды жақта, жаш балдарын көтөрүп жетелеп келе жатқан элди көргөндө гана зардалыны чын эле боевиктер басып алышканын окуянын жөнөкөй эмес экенин түшүнүштү малдарын айдап келе жаткан элди көрүп алар да токтоп калышты генерал шамкеев машинадан түшүп силер кайда кетип бара жатасыңар деди өзүнө жакын өтүп бара жаткан орто жашап калган кишиге баткенге тууган урукка барып баш калкалайбыз да зардалины басып алышып бир милиционерди да колго түшүрүп кетишиптир ал тирүү бекен я ким билет атып өлтүрүптүр койдой мууздап салыптыр деген сөздөрдү уктук чынбы калпы билбейбиз деп айтты жанагы киши мына аскерлер силерди коргогону келе жатат көп ызы чуу боло деді генерал машинаға отырып жатып Жанағы киши генералды ұғып теле қойған жоқ. андан ары эл баткен тарапты көздей кетті. генерал отырған машинада да қозғылды. Біраз бир кейін қайрадан малдарын айдап жөө жалан келе жатқан адамдарға жолығышты. тар жол менен болып келе жатқан қой эчки уйлардан генералдың машинасы өт албай туруп қалды. генералдын шопуру удаа удасы менен сигнал басып жатты малын өткөрүп жибер деди генерал шопурга көңүлсүз гана бир аз жүргөн соң алдынан полковник Бақаев чыкты аны көргөндө генерал да машинадан түштү окуя биз күткөндөн башкача окшойт деди генерал Шамгеев. ошондой жолдош генерал деди полковник ашырбеков ош увдсынын начальнигинин орун басары жаныбек бакиев оштон келген спецназдын балдары эртең менен эрте чыгып кетишкен мүмкүн сен көрбөй калып өткөрүп жибербе анан алар душмандын колуна түшүп калган жокпу деди генерал шамкеев карап жок азырынча так маалыматым жок жолдош генерал деди полковникке балким байкабай өткөрүп жиберген жоксуңарбы бул жака эч ким өткөн жок деп ал генералды ынандырды радист юнусовдун жанына басып келип кана баткен менен байланыштырчы деди генерал шамкеев юнусов көптөн кийин баткен менен байланышып генерал садиев менен чомоев кетип калышты деген жоопту алды тиги жары күйүп турган эмне болгон жер жолдош генерал алтын жылга ал жерде жанагы алтын кен иштеткени жүргөн япон геологторунун базасы эми баткен менен кантип байланышабыз балким оштон чыккан спецназдын балдары баткенге өтүп кеткендир геологтордун базасына барып алар менен сүйлөшсөк болот кантсе дагы аларды байланышы жакшы болсо керек деди полковник бакаев жакшы ой деди генерал шамкеев генерал да анын айтканын туура көрүп алар машине менен ошол жакка барышты ал жердеги радист жигит генерал шамкеевдин алдынан чыгып какаяк алып саламдашып бүткөн соң жолдош генерал садиев сизге телефон чалды эртең баткенде чогулуш болот экен ошого келип калсын деп айттырды деди алар канча аракет кылышса да ошол бойдон садиев менен байланыша албай коюшту алар япондор турган геологтордун базасына барышты кечки саат он жарым болуп калгандыктан эс алып жатышкан экен алар менен кантип сүйлөшөбүз деди генерал өмірбек деген кыргыз котормочусу бар А жакшы екен. балким сен айтқандай алардын байланыс аппараттары жақсыдыр кантсе да алар япондор эмеспи емнесі болса дагы алардын техникасы жүзі бойынша боюнча мыктылардын емес пе деди генерал шамкеев туура айтасыз деди полковник бакаев генералды қолдап. анда япондордың лагеріне баралы деді генерал шамкеев генерал шамкеев менен полковник бакаев отурган машинелер алтын жылғадағы япондордун лагеріне чогуу барышты таң атты. Ақ байрақты көтеріп алышып боевиктер менен жолукканы жөнөштү силер эмне ак байрак көтөрүп алгансыңар деди асилбек аларга карап боевиктер дүрбү салып бул жакты карап турушса сүйлөшүүгө келишүү деген амалыбызда деди абышка асилбектин жанына басып барып алар сүйлөшүп жатканда эшектерине жүк салып алган эки абышка алар турган кызыл ташка келип калышты кай жактан келе жатасыңар зардалыдан сакалчандар жүрүшөбү толтура зардалнын ичи сакалчандарга батпай кетти деди жанагы эшек жетелеп бара жаткандардын бирөөсү аларга кандай барсак болот деп асилбек сурады силер өтө албайсыңар го аскер адам экениңерди билишсе атып эле салышат дешип тиги эки абышка андан нары кетишти алар ошентип турганда альфанын командири келип учурашты биз аскер кийимин чечип таштап силердей кийинип алалы бизди зардалыга баштап барыңыз деп асилбек суранды аңгыча айыл өкмөтү Ақмурзаның ағасы шамурза келип қалды. зардалыга барайын деп жатасыңбы деп сұрап қалды. ооба Ақмурза, тігілерін кийимин алмаштырып алышса дагы органын адамы экенин мен деле билип турам сакалчандар барарың менен дароо колго түшүрүп алышат Ақмурза альфанын балдарын таштап агасы кө зардалыны көздөй кетишти боевиктер зардалыны убактылуу ташташып ошол замат коргон айылына өтүп кетишкен экен аскер адамдары убара болушуп эл топтолуп турган айылга кайра келишти Ақмурза айыл тургундарын кечке мал чогултуп алып чогулуш өткөрүп эртең намаз убагында сүйлөшүүгө барабыз атыңарды минип келгиле деп айыл тургундарынан суранды эртеси аксакалдар сүйлөшкөн убакытта келишти акмурза жанында турган мектептин директоруна карап сүйөн сүйлөшүүгө баргандан кийин мени алып калышса сен аскерлерге кабар бересиң деп айтты ал ооба дегендей башын екеді. алар коргон айлына барышса боевиктер түнү менен шудуман жайлоосундагы жылуу сууга кирип кетишкендерин угуп кайра кайтышты алар қайра келишип 25 беш чакырым алыста турган аскерлерге зардалыда сакалчандар жок келе берсеңер болот деп кабар берішті. алардын бұл кабары жеткен соң 3 төрт вертолет менен биздин жоокерлерди салып зардалыга жеткиришти алар менен кошо аким дагы учуп келген экен райондун акими маматалиев жанында турган айыл өкмөтү акмырзага карап жаның ширин неме окшойсуң эки күн бою солдаттарды кызыл ташта кармап отурдуң сени менен кийин сүйлөшөм деди эми сакалчандар бир жерде турбайт экен да бейкүнөө биздин жоокерлер окко учпасын деген ниетим бар алардын келгени боюнча элден да сурап көрүңүз сакалчандар келди деп ойлоп тапканым жок эл өз көзү менен көрдү го деди акмурза ал боюнча өзүнчө сүйлөшөбүз азыр коргонго барып пост коюп келебиз деди аким абдрахман маматалиев атка минип жатып токтоназар деген абышка аларга жол көрсөтүп барганга чогуу аттанып чыкты акмурза акимге башка сөз деле айткан жок унчукпай кутулганды туура көрдү Камондан жума кырда туруп зардалы тарапка дүрбү салып жатып айыл ичине конгон вертолетту көрүп калды коктуда жаткан абдулазизди төлөгөндү өзүнө чакырып абдулазиз зардалыга солдаттар келди деп түштө абышкалардан уктум эле азыр вертолеттун конгонун өз көзүм менен көрдүм өзүңө караштуу төлөгөн мирдону жана башка ишеничтүү балдарды алып чалгынга барып кел акмурза деген киши биздин зардалыны таштап кеткенибиз жөнүндө кабарды билдирген ошол экен оң келсе ошону кармай келгиле ал айтпаса солдаттар мында келе албайт болчу акмурзанын башын алыш керек мен жерге талга барып келейин кеткеним тууралуу эч ким билбесин жан адам билбейт ал абдулазизди төлөгөндөн бөлүп ары алып кетти да абдулазиз анткени чечендердин бир кадыр барктуу тала командири ооганстан аркылуу жерге талга келет мен ошол сүйлөшүүгө барып келейин балким чечен баевиктеринен чоң күч бизге жардамга келиши мүмкүн андай күч менен ташкентти үч күндө басып алабыз спутник аркылуу байланышып турабыз деди болуптур деп өзүнө караштуу саналуу гана адамдарды алып жолго чыкты коргондон зардалыга чейин өтө деле алыс эмес болчу абдырахман маматалиев аким болуп келгенден бери бул жаққа келелек элек болчу айланасындагы бийик чокуларды шаркырап агып жаткан сууларды суктана карап коюп жүрүп отурду мына ошентип ойлуу келе жатканда алды жакта жол көрсөткөнү бараткан тоқтонадар деген киши боевиктерди көрүп калып атынын башын буруп артын карабай камчылап качып жөнөдү сакалчандар келе жатат качкыла деп айтканга араң үлгүрдү ойлуу келе жаткан аким да эмне болуп кеткенин түшүнбөй нес болуп калды аңгыча эле автоматтарын ар жактан көтөрүп чыга калган боевиктер колуңарды көтөргүлө деп акимди тегеректеп тосуп калышты аким, де аким маматалиев менен бара жаткандардын эч кимиси качканга үлгүрбөй да калышты бет маңдайындагы куралчан боевиктерди көрүшкөндө айласыдан баарысы колдорун көтөрүштү аким маматалиев жанында бара жаткан райондук кгбнын начальнигине карап солдаттарды качыр дегенде ишарат кылды солдаттар бир топ эле артта келе жатышкан болчу бир убакта аким автоматчан турган адамдарды көздөй атын теминди боевиктер аларды аттан түшүрүп жатканда аким маматалиев сүйлөшөлү деп силерге келдик биз деле мусулман баласы болобуз деди боевиктер аларды заматта курчап алышты сүйлөшө турган командириңер ким деди аким өкүмдүү үн менен аны эмне кыласың вас дегенде артыман жүр деп абдулазиз орой сүйлөдү сен кимсиң өзүңдү тааныштыр бизди кармаганга кандай акыңар бар деди аким силерди эртең келет деп күткөнбүз эртең башкалар келет ошолор силер менен сүйлөшчү адамдар биз болсо жайлоого жол салғаны кетип бара жатабыз элибиз силердин келгениңерден коркуп жатышат пост коелу деген оюбуз бар деді аким бизге өктөм сүйлөгөн сен кимсиң деди абдулазиз мен ушул баткен районунун акими абдырахман маматалиев деген балам райондук акими а дурус анда менин артымдан тез тез басыңыз боевиктер менен тамашалашуу болбостугун аким дароо түшүндү алар бир топ жерге жөө басышты ошол учурда тоонун арасына қараң кирип бараткан кез болчу бул жакка эмне максат менен келдиңер аким катары мага ошол кызык деп аким абдулазизден сурады кыргызстанга эч кандай дооматыбыз жок биз өзбек бийлиги менен каршы күрөшкөнү келдик деди азиз бул жер кыргызстандын жери да силер эгемендүү мамлекеттин жерине курал жарак менен кирип жатасыңар Бұл жер Өзбекстанның жері емес та. Біз сілерден зардали менен қорғонды бізге бошотуп бергіле десек келісімді буздуңар Өзбекстанға сілерден коридор сұрадық. ал ішке ашпай тұрған нәрсе. бұл саяси мәселені мен шешпеп, ана ак үйдө отурган куралдуу күчтөрдүн башкы командачысы президент гана деді деди аким маматалиев эй хаким болсаң өзүң а хакимсиң азыр койдой муздап адалдап қоямын, деп абдулазиздин жини келіп аким ызаланса да аларга каршы эч нерсе айтпоону туура көрдү түнү менен жөө басышты маматалиев бир канча ирет ташка чалынып мүдүрүлүп да кетти мужахид абдулазиздин артынан жолун улап баратты хаким аке мен сизди бүгін кое бере албайм эмне үчүн сиз бізге абадай керек адамсыз мени кармоого кандай акыңар бар деген акимдин сөзүн абдулазиз жоопсуз калтырып ары басып кетти қолға түшкөндөрдү ошол жерге топтады абдулазиз куралчан боевиктерге қарап түніменен менен бұларды қайтарып кайтарып біреу бирөөсү қашып качып кете турган болсо анда силерди атып салам уктуңарбы деди үнүн катуу чыгарып ұқтық деп боевиктер жоқ кылышты алар түніменен менен суу деген жерде ашық аспан алдында укташты аларды түніменен менен автоматчан ары бері басып қайтарып чыгышты жука кийинип барган аким түніменен менен үшүгөндөн бүрүшүп уктай албай чыкты аким маматалиев абал оорулоп баратканын түшүнүп маселени татаалдаштырып албайын деген ой менен унчукпай отурду жигиттер чыдайлы биздин артыбызда кыргызстан деген мамлекет турат бизди булардын колуна берип қойып карап отурмак беле деди аким жанындагыларга карап кечкисин вертолет менен учуп келген генералды коопсуз жерге жайғыласың кыласың дешип акмурзага дайындашты ошол учурда атын чаап келе жаткан токтоназарды акмурза көрүп бир жаман нерсени сезгенде болуп кетти ал жалғыз ғана атын чапқылап келе жатты көзіне көрінбеді әкімдер акимдер кайда жалғыз жалгыз келе жатасың деп сұрады акмурза алар қолға түшүп қалышты мен аранан зорға качып келдім емне дейт аким дагыбы деди ак ә, бұл жерде чогуу кеткендердің барысы баарысы анын айланасына үмөлөктөп қалышты. қанткен күнде дағы аким менен кеткендердин колго түшүшү аларга қатты соққы болды ал эми отуз солдатчы аларды да билбейм деди токтоназар бишкектен келген генерал ошол жердеги аскер адамдарын чогултуп бардык жерге постторду коюп түнкү күзөттү күчөткүлө деп буйрук берди зардалдын ичи түнү менен боевиктер кай жактан кол салат экен деп күтүп отурушту мындай учурда кайдагы уйку эртеси боевиктерге ким барып ким сүйлөшүп келет кимди жөнөтөбүз деген сөздөр болду ошол жерде тургандардан эч кимиси мен барамын деп айта алышкан жок акыры намысы чыдабадыбы ак мырза ордунан туруп сүйлөшүүгө мен барам деди ошол жерде турганда анын үнү чыккан жакты карашты акмурза ортого чыгып буркан аксакалдарды кошуп бергиле анткени ошол боевиктер анын үйүнө келишип чай ичип кетишкени маалым бир бирин таанышат деп айтты акмурзага милициянын начальнигин кгбнын кызматкерин кошуп беришти ошентип төртөө жолго чыгышты коргонго жетип барышканда отуз солдат командир менен жол боюнда отурушкан жеринен көрүп сүйүнүп кетишти келе жаткан төртөөнү көрүшүп алар ордуларынан турушту акимдер кайда деди ак мурза тигилердин командирине боевиктер аларды колго түшүрүп кетишти биз болсо калып калдык деп жооп берди солдаттарыңды зардалыга алып кет деди кгбнын кызматкери алар ушул эле буйрукту күтүп турушкандай автоматтарын көтөрүп алышып зардалыны көздөй жөнөп кетишти акмурзалар андан ары жолун улашты зардалыга кетип бара жаткан жоокерлер кийинки бурулуштан көрүнбөй калышты алар кызыл булак деген жерге жетип барышты ал жерде 6 7 кожолук үй бар ошол жердин тургундары менен жолугуп бул жакка вахабилер келдиби деп сурады вахабилер кечээ кечки саат ондордо биз бирөөлөрдү туткунга түшүрдүк деп айдап алышып тиги көрүнүп турган даванга карап өтүп кетишкен алар жерге тал тарапка өтүп кетишти окшойт башка эч кандай деле маалыматыбыз жок деди тиги киши акмурзалар ошол кишинин үйүнө киришип чай ичишти баевиктер адыр жылуу суу да болушу мүмкүн деди акмурза андай болсо сен аксакалды алып вахабилердин командири менен сүйлөшүп кел деди милициянын начальниги анда силер бул жерде отуруп тургула биз барып келели деп жолго чыгышты ал эми милициянын начальниги менен квнын кызматкери кызыл булакта калды акмурза буркан аксакалды атына мингизип жетелеп алып жылуу сууга жөнөп кетти бир жарым чакырым жүргөн кезде Ақмурза те алыстан автоматтарын көтөрүп тоонун кырында чуркап жүргөн боевиктерди көрүп калды алар арчадан арчага чуркап өтүшүп жашынып жатышкан болчу жылуу сууга жакын барганда таштардан аттар жүрө албай калды буркан аксакалды аттан түшүрүп атын ошол жердеги даракка байлап коюшуп жылуу суу тарапка жөө кетишти буркан аксакал чөнтөгүнөн ак чүпүрөктү алып чыгып ак мырза бул чүпүрөктү менин башыма байла деди анын эмне кереги бар сакалчандар эгер сүйлөшүүгө келсеңиз башыңызга ак чүпүрөк байлап алыңыз анда жаныңыздағы адамыңызга кол салбайбыз Егер сізді зордоп келе жатса анда жөн келе бериңиз анда тигілерді атып салабыз дешкен сага ок атпаш үчүн ак чүпүрөктү байлап алайын деп аксакал акмурзага түшүндүрдү бул айтканыңыз жакшы экен алар жөө кете беришти майда таштар түшө берип адам өтө алгыс болуп калыптыр алар эптеп отуруп ал жерден ашып өтүштү качан гана бурулушка келе бергенде арчалардын арасынан пыр-пыр этип -пыр чымчыктар учуп кеткенде тиги экөө сакалчандар атып жиберди окшойт деп коркуп да кетишти корккондон денелери майда қалтырақ басып кетти бул жакта вахабилер жок окшойт убара болбой кете бербейлиби деди буркан аксакал жүрөт деп айтып абычканы коркутуп албайын деп Ақмурза айтқысы келбеді. ал эми арасында бир нече боевиктин жүргөнүн акмурза көзүнүн кыйыгы менен көрүп баратты бирок аларды байкабаган көрбөгөн адам болуп алдыга жыла берди буркан ака жылуу сууга аз эле калды булактын көзүнө чейин баралы көз ачып жумганча жетебиз жок болусо анда даванға дүрүү менен карап коюп кайра зардалыга кете беребиз деди акмурза буркан аксакал деле жүрөгү менен бир нерсени сезип тургандай бир убакта мага сындырып таяк алып берчи деп сурады акмурза сары карагаттан сындырып таяк жасап берди экөө андан ары жолун улашты мына жылы суға келіп қалдық деді Ақмырза. ошол учурда он беш чакты боевик чыга калып колуңарды көтөргүлө деп буйрук берди ал экөө ошол жерде катып калгандай ордуларынан жылбай туруп калышты бүгүн келбесеңер биз эртең зардалага силерге бармакпыз деди абдулазиз ошон үчүн биз бүгүн мында келдик силердин акимиңерди офицериңерди туткунга алдык ал эми отуз солдаттарыңарды алып келип бизге тоскоолдук кылдыңар эне сүтү ооздорунан кете элек жаш балдар экен деп ал да атканыбыз жок бир гранатомет менен атсак жок болушмак аларга убал эми Емі солдаттарда эмне күнөө силерден башка дагы кимдер бар деп абдуллазе сурады милициянын начальниги анан аскер адамы бар башка эч ким жок деди ак мурза акимиңер бир суткадан бери ачка жатат барып айылдан нан кой алып келесиңер анан жанагы силер менен келген экөөнү тең мында алып келгиле буркан ака биз менен калат болуптур деди акмурза анда тезинен жөнөңүз деди абдул азиз акмурзаны карап акмурза жөө басып ылдый түштү да байланып турган атты минип беш чакырым жердеги кызыл булакка барды милициянын начальниги анын алдынан чыкты да бурган аксакал кайда калды деди аны боевиктер алып калышты сүйлөшүүгө сиздерди алып кел деп мени бул жакка жөнөтүштү деди акмурза айыл ичинен элүүдөй нан бир койду алып үчөө жылуу сууга чогуу барышты абдулазиз азиз аларды текшертип чыккан соң генерал менен канча солдат келди силер биздин жолубузду тосуп атасыңар биз өзбекстанга өтүп кетишибиз керек болчу бизге жол ачып бергиле эртең генералыңар келсин деп кыска гана сүйлөштү алар кайра жолго чыгышты ат менен жыйырма беш чакырымдай жол жүрүшүп коргон айылына түнкү саат он экилерде келишти милициянын начальниги бул жакка пост кое салышкан го деди аңгыча айылдын кире беришинде солдаттын ким келе жатат токтогула бетиңерге жарык кылгыла паролду айткыла деп тосушту Әй hey, солдат мен районда милициясынын начальнигимин боевиктер менен келе жатабыз деді. паролду да айтқыла. биз билбейбиз кетип бара жатканыбызда бул пост жок болчу деди начальник анда аттан түшкүлө деп автомат көтөргөн он чакты солдат ордуларынан тура калышты эми кудай урбадыбы деди ак мырза солдаттар аларды штабка айдап келишти Жумана намангани эч кимге айтпай өзүнө караштуу жансакчылары менен тал тарапка тоону ашып кетті. Аның кеткенин жалғыз ғана абдулазиз билчү Сайдағы суға барып бети башын жууп келген абдулазиз тұрғыла, кайрадан жолго чыгабыз деди командир сенин атаң барбы деп аким маматалиев андан сурады бар атам менен баламды аялымды мен үчүн камап салышты алар азыр түрмөдө отурушат ошентип мен каримовдун бийлигине каршы курал көтөрүп чыктым андай болсо кыргызстандын кандай тиешеси бар бизде динге дагы эркиндик берилген деди аким хаким аке президентиңер мыкты экен бизде динге жакын адамдардын баарысын вахаби деп алып барып камап салып атышат башыбызда бир өлүм биз өлсөк шейит кетебиз балдарыбыз тууган уруктарыбыз адамча жашашса бизге ошол жетет каримов биздин өзбек элин эзип кыйнап салды эркиндиктин абасы жетишпей атат каримовду тим ғой сен башка мамлекеттин чек арасын өтіп, анын жарандарын райондун акимин коркутуп жатасың ғой, аны кандай түшінсе болот мамлекет башчыңар биздин койгон талаптарға көңүл бурушу керек деді абдулазиз биздин президент деле эл аралык нормалардан чыга албайт чек араны бузуп керіп менен кирип келгениңер алдында жооп бересиңер деді аким алар бир топ сүйлөшкөн соң абдулазиз құдай болбой жұмшара түшті ал тургай аким менен чогуу барган нурлан деген жигитибиз бир байбек менен кирмуру айтыша кетти нурлан сен теңелбей эле койчу деп аким тыйып койду сизге эле жакпай койдум окшойт мага жакпасаң жакпай эле кой ушулар менен кайым айтышпай эле койчу өлтүрүп салышса айтшы отурасың булар өлсөк бейишке чыгабыз деген адамдар деди аким жанында отурган нурланга хаким аке бул милиция балдарыңыз өтө жаман болушат кудай ушулардын колуна түшүрбөсүн бар биригип алышып жалгыз адамдын башына пакет кийгизип тепкилеп чыгышат кыскасы көргүлүктү көрсөтүшөт мени да өлөрчө тепкилешкен деди жанагы боевик бул жак баткенге қарғана бир топ эле келгендіктен келгендиктен көйнөкчөн барып үшүп жаткан акимге абдулазиз свитер алып келип хаким аке жука кийимчен экенсиз муну кийип алыңыз деди ыракмат деп аким свитерди үстүнөн кийип алды абдулазиз боевиктерин бир сыйра текшерип коюп кайра кетти бизди унутуп коюшкан жокпу деди курман акимге қарап. жок кантип эле унутсун булар аткара албай тұрған нәрселерді қойса керек та деді маматалиев құрманға жауап беріп ошондой эле болсун командир деді дайырбек абдулазиз үн шыққан жақты қарап эмне болду деди акимди баткенге жөнөтсөңөр ал жогору жактагылар менен силер койгон талаптарды чечет эле акимсиз деле чечишет кайда барышмак эле деп койду абдулазиз бул жооптон кийин алар суроо деле беришпеди аларды жогору жақты көздөй айдап барышты колго түшкөн адамдардын айланасын чоң таштар менен корумдап туруп ошонун ичине қармап турушту аларды кайтартып үч 4 боевик автомат менен айланып қайтарып жүрүшөт барымтага түшкөндөрдү эч кимиси кыйнап урушкан деле жок каткан нан менен суу берип турушту бир ирет кой союшуп аларга да төрт беш кесим эт беришти өзүлөрү дөңчөдө эт жеп отурушту бир күнү бир боевик келип мына бул сызыктан ким өтүп кетсе койдой муздап салам деди мүнөзүн көрсөтүп барымтадагылар унчукпады тагдыры алардын колунда турса эмне демек чийилген сызыкка из түшүп калбасын деп алар аракет жасап отурушту аким жакын келип калган абдулазизди сөзгө салды командир биз отура беребизби деди силердин тирүү аман эсен кетишиңерди чоңдоруңар ойлонушу керек биз маселени койдук алар аткарбаса атып салабыз кайда болсок да башыбызда бир өзбекстандабы кыргызстандан колго түшсөк дагы баары бир өлтүрүшөт ошон үчүн алтын башта бир өлүм бар биз бир гана кудайдан коркобуз кай жерден өлсөк ошол жердин топурагы буйруп түз бейишке кетебиз деди абдулазиз командир биздин эле мамлекетке колго түшүп бербейсиңби деди аким тамашага салып эмне үчүн бизде өлүм жазасы жок алынып салынган күнөөңө жараша түрмөдө отура бересиң өзбекстанга колго түшсөң ошол күнү атып салат туурабы жок эмне үчүн силердин кашкабаш акайюуңар диктатор Каримовтан қорқып, бізді өзбекстанға өткөрүп беріп салат а өткөрүп бербесечи хаким аке мени коюп өзүңүздүн тагдырыңды ойлочу деп абдулазиз ары басып кетті. азиз кеткенден кейін акимдин жанында отырған Нұрлан менен дайырбек өзүбүз барымтадан чығалбай албай атып абдулазизди қолға түшіре кеткибиз бар е, деп акимді қарап күліп қалышты ары жақтан атчан киши көрүнүп абдулазиз ошол жакты көздөй кетти экөө сүйлөшүп жатышты эртеси айыл өкмөтүнүн башчысы акмурза имаров алдияр милициянын начальниги кгбнын кызматкери болуп болып аш даярдап алып кайрадан боевиктер менен жолугушууга барышты сүйлөшүүгө абдулазиз өзі келіп, силер генералдарды айтқыла бізге вертелет менен келишсин ошондо сүйлөшөбүз деп аларды жолго салышты алар аким менен беркилерди бошотуп алуу үчүн кайра барышты 5 жолу барганда командир абдулазиз акмурзага бир пакетти берип жатып генералыңдын өзің колуна бер деп айтты өз колуна берем деген сөздөн башка эч нерсе айта албады айыл башчысы акмурза коргон айылына келип жанагы катты генерал исаковдун колуна берди ал катта элүү миң доллар 25 қой кой отуз кап уун жыйырма кап берсеңер биз барымтада жаткандарды бошотобуз деп жазылыптыр эртеси күнү кайра тамак аш алып барышса силер бизди алдап жатасыңар деди да азиз кгбнын кызматкерин алып калды алар эмне дешмек эле кайра штабка болгон окуяны айтып келишти эртеси тирүү жан болгондуктан сүйлөшүүгө эч кимисинин баргысы келбеди жүрөкзаада болуп калган акмурза да такыр баргысы келбей койду абдулазиз аларды келип калабы деп күттү алгач катты жазып бүтүп жанында турган боевикти чакырып алдагынын үстүндөгү кийимин чечип ал да тең экен аларга башка аскер кийимин беришет азыр деди кгбнын кызматкерине барып үстүңдөгү кийимиңди чеч деди ал каршылык кылбай чечип берүүгө аргасыз болду боевик өзү дагы чечинип кийимин кгбнын кызматкерине берди бир күн өткөндөн кийин кгбнын кызматкерин боевиктер кое беришиптир аны да кечке маал постто турган солдаттар штабка айдап келишти үстүндөгү кийимин чечип алышып Еске жыртылған кемен чешіп-берішіп, қолына қатты қарматып, аны да жөнетішкенін өз аузына нұғышты. Штаптағылар қатты алып оқышты. Ал қатта: "Ертең саат 1200 50 50000 долларды, 25 қойды, 30 қап ұнды, 20 қап картошканы алып келбесіңер, анда 4 жараныңардың башын кесіп атқа байлап жөнетеді. тосу алғыла." деп жазыптыр. Ақмұрзаны және қайрадан штабқа шақырышты отуздай өз ыктыяры менен бара турган балдарды табасыңар дешти алардын аман эсен келишине ким кепил болот деди акмырза эч ким бара тургандар өз ыктыяры менен барышы керек бир кырсык болсо биз жооп бере албайбыз ак мырза айыл тургундарын чогултуп биз өз жарандарыбызды бошотуш үчүн алар талап кылган тамак ашын жеткирип беришибиз керек болуп атат деп айтканга аргасыз болду сакалчандар бизди барымтага алып калышпайбы деп сурады жаш жигиттердин бирөөсү мен ага кепилдик бере албайм ал жакка барып келиш үчүн отуз жигит керек өзүм да силер менен чогуу болом деди мен деп топтун арасынан бир жигит чыкты ал ортого чыгып биздин жарандарыбыз сакалчан вахабистердин колунда жатканда мен үйүмдө отура албайм қанадағы дагы кимиң бар деди жанагы жигит элдин арасынан мен мен дешип жаш жигиттер чыгып жатты өз тагдырын тобокелге салып чыгып жаткан жаштарды көргөндө акмырзанын көзүнө кантип жаш келгенин дагы байкабай калды ошентип алар ертең менен жөнөмөй болушту акмурза үйіне келіп эми ғана жатмақ болып тұрғанда еті үріп қалды. ал сыртка чыкса эртең боевиктерге бара жігіттердің жигиттердин бирөөсү экенин көрді. кел укам сіз менен бір нәрсені тактап алайын деп келдим айта бер мени боевиктер өлтіріп қойса, балдарымды ким бағат. ким кепил болот ушуга жооп бер алсаңыз азыр сиз менен кетем деді. Бер жаратқан құдай ғана башка эч ким кепил боло албайт ука мен саған президент емеспін да укө айласы кеткен ақмұрза анда урдум мен барбайм менің бала чакам бар капысынан сакалчандар мени өлтүрүп қойса жетім калышабы мен өзім жетім өскөндө өз деле жетеді ә өзің бил ука сени бар деп айта албайм өзің шеш мына айыл башчы болып тұрып жооп та айта албайсыз әр кем өз каалоосу менен ғана бара үка Тігі жігіт қолын шілтеді да кетип қалды мекеніңізден керек болсо өзүбүздүн дагы тагдырыбыз кылуучунда тұрады Егер буту колу барлар коркуп жатышса инвалид коляскача мен бара. баткендин елемес, эмес кайнаса ганым кошулбаган ооган эли таштап келгенмин акмурза ака мені жазып коюңуз мен барам деді. десанттардың тельняшкасын кийген коляскада отырған инвалид жігіт. апасука рахмат қырғыздың сенде ер көкүрөк жигиттери ылайым көп болса экен бара тұрғандар эртең ушул жерден жолугушалы деп апастың бұл бул сөзүнө акмурзанын көзі нымдаша түштү акмурза үйіне келіп уктай албай чыкты эртеси чогула турган жерден жүктөрдү машинадан түшүрүп жатканда кечинде келип барбайм деген жигит да эшегин жетелеп келип калыптыр э сага эмне болду кечинде эле барбайм деп жатпайт белең деп акмурза ага карады акмурза сізге сизге ошентип айтып алып түнү менен уктай албай чыктым ал жакка барбасам анда элден чыгып калам деди тиги жигит акмурза ага кандай жетип барганын өзү да билбей калды бир убакта кучактап туруп ырахмат ука деди алар баары коргон айылына барышты ал жерде аскер адамдарынын бирөөсү чыгып акмырза отуз баланы жөнөтүп алып бир балеге калбайлы он алтысын эле жөнөтөйлүкчү сакалчандардын арам моюнда эмне бар экенин биз кайдан билебиз деп калды ошол жерге топтолуп калгандар бул ойду туура көрүштү ошентип он алты жигит бара турган болуп чечишти кана кимиңер бара турган болдуңар өзүңөр чечкиле деди акмурза он алты бала өздөрү алдыга суурулуп чыгышты Штаптағы аскер кийимин кийген киши менен алдияр имаровты ары жетелеп барып бұл боевиктер барымтадагылар үчүн сұраған элүү доллар жакшылап катып ал бир долларын жоғалтпай жеткіресіңер деп алардың қолына ақшаны берді. алар ақшаны алғаннан кейін атқа минип жолға чыгышты тамақ аш жүктелген ат қатар қатар тизилип менен алдиярдың соңынан жолға чыгышты сілерді жігіт бірі көлдасын аман эсен келгиле мен деди көпчүлүктүн арасынан бир сакалы жайкалган аксакал алакан жайып айтканыңыз келсин деп Ақмурза тиге кетіп бараткан жігіттерді да артка бурула алакан жайып бата кылышты айыл четине чейин узатып барышкандар тигилер көрүнбөй калганча карап турушту жүк көтөрүп келе жаткан отуз эшек менен аттар қатар тизилип жол менен келе жатышты жигиттер болсо хыхылап эшектерди чыбык менен айдап коюп жүрүп отурушту жол алыс болгондуктан бир жүріп жүрүп коюшту качан гана алар болжошкон жерге жакындап калышканда арчанын түбүндө жаткан боевик ордунан туруп командирин көздөй чуркап барды да келе жатышат деп айтты абдулазиз өз жоокеринин соңунан кырга чыгып дүрбү салды сен барып тиги тоонун башына чыгып булардын артында куйруктары жок бекен карап тур эгер эч ким жок болсо бир жолу асманга ок чыгар деди жанында турган боевикке карап ботур тиги боевик өтө шамдагайлык менен тоонун башына заматта чыгып кетти абдулазиз эч кимге көрүнбөй арчанын түбүнө жашынып келе жатқан адамдарды қарап жатты качан гана алар алыстан көрүнө баштаганда те төмөн жактагы жол менен алды жағында жагында яр, акмурза жана башка жигиттердин отуздай ат эшек менен жүк келе жатқанын көрдү ал дүрбүл салып тоонун үстүлөрүнө дарыянын бойлоруна көз жүгүрттү көзүнө башка эч ким боевик автоматын дайырдаған бойынша ошол жерде жата берді. качан ғана жүк алып келе жатқан жігіттер айылға керіп келішкенде, асманғы автоматтын атылған оғы угулду келе жатқандар қорқып кетишти Бұлардың артында еш қандай куйрук жоқ. Бердағы жанды байқаған жоқмын, деді, жанағы боевик тоодон түшіп келіп. абдулазиз орыннан тұрып аларды көздөй басты боевиктер аларды қызыл бұлақ айлынан тосу алышты он бештен ашык автомат көтөрүп чыга калган сакалчандарды көргөндө чогуу келе жаткан жигиттер коркуп кетишти абдулазиз алардын алдынан тосуп чыкты акмурза ака акчаны алып келдиңизби деди абдулазиз азиз акмурзага карап катта жазылган акча толугу менен алынып келинди эсептеп алгыла деди акмурза штабтын офицери берген акчаны абдулазизге карматып жатып акмурза аке эгер сиз алып келген акчанын арасынан бир фальшивый доллар чыкса анда экөөңдүн тең башыңды кесип саламын деди абдулазиз бул сөздү укканда ак муырзанын денеси муздай түшүп корккондон улам калтырап кетти мен берген акчаны гана алып келдим деди акмырза ошол жердеги четки үйгө кирип эсептешти абдулазиз бир акчаны алып кармалап көргөн сайын алар коркуп отурушту жүрөктөрү көкүрөгүн жарып кетчүдөй дүкүлдөп аба жетпегендей араң эле отурушту сен да эсептеп көрчү деди абдулазиз жанында отурган адамга акчаны берип жатып үй ичинде улуту чеченби же араб окшогон бирөө бар экен ал өзү да элүү миң долларды алып эсептеп чыгып туура чыкты фальшивый эмес экен туткундарды кое бергиле деди ошол сөздөн кийин гана акмурзага аба жетип дем алгандай жеңилдей түштү алдияр акмурза берки жигиттер болуп алып келген тамак ашты боевиктер түшүрүп калышты барымтадагыларды кошуп бересиңерби деп Ақмурза абдулазизге карады шудмандан күтүп тургула абдулазиз кыска гана сөз кылды бир убакта абдулазиз көңүлү көтөрүңкү болуп бери басты дагы хаким аке силерди бошотобуз деди биздиби акчаны алгандан кийин бошотосуңар да деди аким кыска гана ооба бошсуңар абдулазиз ошентип коюп басып кетти барымтада жаткан аким маматалиев менен нурлан дайырбектин жүзү нурдана түштү эркиндикке чыга турганына бир аз болсо да ишеним пайда болду ошол түн булар үчүн барымтада жаткан азаптуу тогуз күндүн ичиндеги эң узак түнү болду сааттын жебеси жылбай токтоп калгандай сезилди уйкулары да келбей койду таңдын атышын ушунчалык чыдамсыздык менен күтүп жатышып таң атарга жакын уктап кетишти эртең менен эрте турган абдулазиз даарат алып келип намазын окуп бүткөн соң барымтада жаткандардын жанына барып э кыргыздар үйүңөргө кетейин деген оюңар барбы тургула деди абдулазиздин үнүнөн алар чочуп ойгонушту аларды боевиктер алдына салышып зардалыдан он беш чакырым алыс турган шудман деген жерге чейин айдап келишти абдулазиз колун бооруна алып барымтадагыларга хаким аке биринчиден үзүр туфлиңизди балдар алып коюшуптур саатыңыз бизге керек болуп калды анан үстүңүздөгү чапанды дагы чечип кетесизби аким үстүндөгү өзбек чапанды чечип берди айтмакчы биз кыргыз бийлигине үч талапты койгонбуз биринчиси кыргызстандын түрмөсүндө камалып жаткан биздин адамдар бар эле ошолорду кое бергиле алардын баарын өзбек бийлигине өткөрүп беришкенин айтышты экинчиси өзбек сумун сурадык эле аны алып келишпептир үчүнчүсү тамак аш сурадык эле аны алып келишти ушуга да кудайга шүгүр деп кое берип атабыз силер бошсуңар кете бергиле деди абдулазиз алар бошогондоруна ишенишкен жок арт жагына карашпай кете беришти ар кимисинин баштарынан арт жагынан атып салышпайбы деген ой кетпей койду шудман деген жерге келишкенде алдыларынан чыккан айыл өкмөттүн башчысы акмурза алдияр акени көрүп сүйүнүп кетишти э жер суубуз бар екен дешти алар сүйүнгөндөн тогуз күн барымтада жатқан аким менен беркилерди акмурза алыстан эле тааныды алдынан чуркап чыгышып бирин бири кучактап ыйлап да жиберишти алар аттарға минип алышып үш төрт шақырымға чейін ұзап кеткенше қорқып келісті. Барымтадағылардың бардығының кейімдерін чечу алышып өзлерінің ескі кейімдерін кейгізіп қойғанын акмурза байқады. ошол күнү вертолет менен солдаттар түшүрүлүп ат ташып жатышты тогуз күн барымтада жатқан аким менен беркілерді да чай ичирип сұрап соң ғана баткенге вертолетко салып жиберишти урматтуу ютуб каналдын катталуучулары кыргыз жазуучу акындарынын чыгармаларын кыргыз адабий китептерин үндөштүрүү аудиолоштуруу боюнча ушул платформага долбоорго каржылай колдоону кааласаңыз экранда көрүнүп турган номурларга эсептерге акчалай каржы которсоңуз болот мээнетти бала укканыңыздарга чоң рахмат бар болуңуздар